өнүгүшүнө байланыштуу көп нерселерди да биз изилдөөнү онлайн жүргүзсөк болот. Жана этика комитети, бул Назарбаев университетинин мисалында буну бизге Дүйшөн агай айтып берет. Анткени агай Назарбаев университетинде иштегендиктен ошол этика комитети менен тыгыз байланышы бар. Ошол себептен агай өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшөт. Жана аяк жагында биз этикалык кейстерди талкуулайбыз. Аягында биз сунуштар деп жаздык. Бул сунуштар биз тараптан берүүчү сунуш деп айтпайбыз, биз астыга коебуз. Бул биздин талкуубуздун башталышы деп айтсак болот. Демек, кийинки сөздү мен Дүйшөн агайга берем. Абдан жакшы, чоң рахмат. Урматтуу жердештер, мекендештер. Мен сөзүмдүн башында силер менен саламдашуудан баштайын. Анан чоң рахмат ушундай платформа түзүп берип, Элим айымга, Мукарам айымга, анан дагы бир айтып өтүштү, жанагы Дүйшөн агай эмне үчүн Кыргызстанга жардам бербейт деп. Балким жумшак адамга ушундай сөз тие берет окшойт. Мен өзү Кыргызстанга 2 жолу барам, жайындасы жана кышындасы. 30 күн барсам, ошонун 25 күнү ар бир окуу жай чакырабы, мектеп чакырабы, университет чакырабы, бой дебестен барып семинар өтө берем. Анан ушул вебинар жанагы пандемия учурунан апрелден баштап болсо, ар бир күнү вебинарга чыгып атам. Баары бири сөз тие берет экен, балким сүйүнүп атканым адамдар угабыз дейт экен да, керек дейт экен. Ошон үчүн бир жагынан сүйүнүп атам да. Кайра биринчиге келсеңиз, эмнеге келели? Эмне үчүн жанагы Англияда жүргөн, Америкада жүргөн, Германияда жүргөн кыздарыбызга, балдарыбызга сөз тийбейт, Дүйшөнгө сөз тие берет дегенди мен айтып берсем болот, аны токтотоюн ушул жерде. Макул. Изилдөө этикасы. Изилдөө этикасын тактап алалы башында. Изилдөө адеби дегенде ушуну мен жергиликтүү көп окутуучулар менен сүйлөшүп калсам, изилдөө этикасы эмне десем, ар кандай түшүнүктөр бар да, кээ биркилер дарып айтат. Бул адамдын адеп аклагы, жүрүш турушу, керек болсо плагиат жасоо болсу дейт да. Мен айтып кетейин башынан баштап, сөзүмдүн башынан баштап. Изилдөө этикасы жана плагиат бул окшош түшүнүктөр. Бирок ошону бөлүп карайлы. Плагиат жана ар кандай бирөөнүн эмгегин уурдоо бул академикалык чынчылдык деп айталы. Ал эми изилдөө этикасы бул изилдөөгө байланыштуу одоно бузулган эрежелер. Изилдөөнүн адамдарга тескери тийгизген таасири же зыяны. Бул жөнүндө Богдан жана Биклем мындай деп айткан экен: эгер кесипкөйгө же адиске сенин эмгегиң, сенин изилдөөң бул этикага жатпайт дегенден башка ачыкча күнөө болбойт дейт. Эгер бирөө ушуну күнөөлөгөн болсо, анда бүттү дейт. Дагы бир Айзнер деген окумуштун айтышы боюнча ал айтат: эгер дейт, эми Кыргызстанда бул маселе көп талкууланган эмес, мурдагы Союздар өлкөсүндө. Бирок чет тилде, англис тилиндеги дүйнөдө канча деген китептер, макалалар жазылган да, эгер этикалык маселе өтө жөнөкөй болгондо, ушунчалык көп сандагы китептер жазылбайт эле, макалалар жазылбайт эле дегенден баштайбыз. Кийинкисин көргөзүп берсеңиз. Ушул жерден мынаны тактап алалы. Эмне үчүн керек? Изилдөө биринчи изилдөө жүргүзөрдүн алдында изилдөө, ар бир изилдөө бул эл аралык тажрыйбада адеп кеңеши бар атайын. Этика комиссиясынын уруксатынан өтөт. Кантип өтөт? Сиз өзүңүздүн изилдөөңүздү жана божомолдоп туруп план түзгөндө, сиздин изилдөөңүздө эч кандай эреже бузуу болбойбу деп кепилдик берсеңиз, анан сизге уруксат берилет да. Болбосо изилдөө жүргүзө албайсыз. Себеби сиз изилдөөдө мындай божомолдоп туруп, менин изилдөм эч бир жаранга, эч бир катышуучуга зыяны тийбейт деп туруп кепилдик беришиңиз керек. Ошондо гана уруксат берилет. Эми уланта берели кийинкисин. Бул эми тарыхын айталы да. Бул кайдан келип калды? Бул этика деген, адеп деген, изилдөөнүн адеби кайдан келди деген тарыхына кичине бир аз токтолуп кетейин, урматтуу жердештер, мекендештер. Биринчиден бул эң башталышы бул биомедицина тармагынан келген да. Биомедицина тармагынан кантип келип калды? Биомедицина тармагында одоно эреже болгон, одоно мына изилдөө жүргүзүлүп, адамдардын өмүрүнө зыян келип, кээ бир адамдар жабыр тартып, кээ бирлери адамдар өлгөнүнө байланыштуу изилдөөнүн натыйжасында атайын эрежелер кабыл алган. Ошолордун мен көп эмес мисалдар бар, үчөөнү гана мисал кылып айтып өтөйүн ушул жерде. Биринчисин көргөзүп берсеңиз, биринчиси. Бул азыр сиздер мисалы үчүн англис тилинде жазып көрсөңүз, таскежи же болбосо этика, изилдөөдөгү этика маселелеринин проблемалары десеңиздер, дароо ошолордун бирөөсү мындай интернеттен болобу, китептен болобу сиздин алдыңыздарга чыгат. Ал эмне деген? Таскежи изилдөө деген бул өтө жаман изилдөө болгон. 40 жылдын ичинде Америка Кошмо Штатында Таскеги деген университетте жүргүзүлгөн да. Бул изилдөөнүн максаты эмне болгон? Балким максаты өздөрүнүн лимпоздорунун ою боюнча жакшыдыр. Алар жанагы бир апат жаман оорудун, сифилис деген оорунун зыяны эмне болот экен, кесепети эмне болот экен, дарылабай койсок,
адам өзү иммунитети менен ошол ооруну жеңип чыгабы, жеңип чыкпайбы деп туруп изилдөө жүргүзүп турду адамдар тандапчы. Эми илимге салым кошуп атат дейли. Бирок бул изилдөөнү кимдер менен жүргүзгөн жана кантип жүргүзгөнү бул өтө жаман болгон. Ошону айтып өтөйүн. Бул изилдөөнүн катышуучулары 60 афро-америкалык адам болгон катышуучулар. Анын болгону дагы жарымынан көбү ооруга чалдыккан, жарымынан азы ооруга чалдыкпаган адамдар менен изилдөө жүргүзгөн. Бирок эң жаман жагы аларга оору жөнүндө, оорунун кесепети жөнүндө канча жыл болор жөнүндө айтпай изилдөө жүргүзгөн да. Анан аларга дагы алдап туруп 6 ай изилдөө деп туруп 40 жыл бою ошолорду изилдөө жүргүзгөн. Кийинкисин көргөзсөңүз, кесепети кандай болду? Кесепетинде дагы бир жаман жагы, жанагы пенсилин деген дары табылганда дагы дарыны бербестен, кой эми дары берсек, азыр изилдөөнүн аягына чыга албай калабыз. Дарыны бербей туралычы, алардын өзүнүн иммунитети көтөрүлүп, жеңип чыгабы экен деп туруп, изилдөөнү уланта беришкен да. Катышуучулардын көбү кыйналган, көбү каза болгон. Бирок өтө жаман изилдөө болгондуктан кийинчерээк ушунун негизинде көптөгөн эрежелер кабыл алынган. Анан 97-жылы гана Американын ошол учурдагы президенти Билл Клинтон ошол изилдөөгө катышкан адамдардын урук туугандарынан, бала чагасынан кечирим сурап, компенсация төлөп берилген. Кийинкисин көргөзөлү. Кийинкисинде бул кызык изилдөө. Бул изилдөөнүн максаты бул Милграм деген Стенли Милграм деген адамды жүргүзгөн да. Йейл деген университетте 61-жылы. Бул максаты кандай болгон? Бунун максаты адамдарга эгер жогортудан буйрук берилсе, ошону аткарабы, же аткарбай коебу? Өзгөчө ошонун башка адамдардын өмүрүнө зыян тийсе, адамдар буйрукту аткарбай коебу экен, же аткара береби экен деген өтө мындай бир жагынан өздөрүнө кызыктуу изилдөө экен да. Бул жерде мындай эмне кылган? Катышуучуларды баарына силер изилдөөгө катышып атасыңар деген дагы көшөгөнүн ары жагына адамдарды отургузуп койгон. Көшөгөнүн ары жагындагы адамдарга электрошокту жанагы экспериментке катышкан адамдар электрошокту улаш керек эле да. Утуру көбөйтүш керек эле. Эмне болгон? Бул кайсыл учурда жанагы адамдар, ал жактагы адамдар кыйкырганда, эми электрошок болуп атканда өзүңүздөр билесиздер да, адамдар кыйкырат да. Жанагы утуру электро тогун көбөйтө баштаганда, адамдар кыйкыра баштаганда, ошондо көрүшкөн канча кубаттуулугу, электр кубаттуулугу, канча вольтко жеткизгенде адамдар токтотот. Ой, мен бирөөгө зыян келтирип атам өмүрүнө деп токтотобу, токтотпойбу дегенде. Бирок карап көрсөңүздөр, тилекке каршы дээрлик бардыгы аягына чейин барган экен. Ушу катышкан адамдардын 65% электрошокту эң жогорку 450 вольтко чейин улаган экен. Эми бирок кызык жери караңыздар, урматтуу жердештер. Бул жерде чындыгында көшөгөнүн ары жагында актерлор болгон. Эч кандай мындай электрошогун улаган эмес да. Сиздерге суроо, ушул жерде жооп болсо жазыңыздарчы. Бул жерде эми алар жөн эле актер болсо, кандай этика маселеси болуп ушул жерде? Изилдөөнүн эмне маселе? Кимге зыян болуп атат? Кааласаңыздар бул жерден да айтсаңыздар болот да. Кимге зыян? Эмне кимдин эмесине зыян болуп атат? Бул жерде жөн эле актер туруп болуп атат го. Барбы экен жаза тургандар же айта тургандар? Жообу. Мен Жада? Гүлжамал Топогулова. Менин жеке пикиримде бул адамдарга эле зыян болуп атат, адамдардын бири-бирине жасаган жорубу десек болот деп ойлоп атам да. Туура, бирок бул жерде жөн эле актерлор экен го. Ал адамдарга зыян болбойт го. Менин оюмча бул ошол буйрукту аткарып аткандарга зыян болгондо алардын психикасына баары бир зыян келди да. Onun en son, kийинкисин көргөзсөңүз бактыгүл, эң son эжеке мен атыңызды көрбөй калдым. Бирок бул жерде эң чоң зыян ошол электрошокту улаган адамдын ден соолугуна, психикасына зыян болуп атат. Ой, мен бир адамды кыйнадым, аны өлтүрүп койдум деп туруп, ал өзүнчө травма болуп атат. Ошол көрдүңүздөрбү? Ага түшүндүргөн жок да изилдөөнүн. Ошондуктан алар ооруга чагылдырып калып аткан. Бул экинчи изилдөө. Акыркысын көргөзүп коелу, кыскачараак эле. Акыркы изилдөө, бактыңыз кийинкисин. Кийинкиси бул баардыгыбыз билебиз, фашисттик Германиядагы өтө мындай дүйнөгө канчалык апаат алып келген мамлекет болгон да. Өзүнчө Италия, Япония менен кошо. Ошолор илимди өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн колдонгон да. Германиялык фашисттик Германиялык изилдөөчүлөр адамдардын, жөнөкөй адам эмес, колго түшкөн туткундардын үстүнөн ар кандай эксперименттерди жүргүзгөн. Ошолордун бирөөсү, бул жакшы тарыхта жакшы билебиз, адамдарды муздап калган, жанагы муз болгон сууга ыргытышкан да. Ошондо адамдарды ошол музда канча минутта, канча секундта өлөткөн деген изилдөө экен да. Буну эмне максатта ушундай изилдөө жүргүзүш мүмкүн демисиздер? Максат эмне? Жөн эле койбойбу?
Эксперимент кылбай эле койбой, музга ыргытпай эле. Максатын айтыңыздарчы. Барбы максат? Макул, мен улап кете берейин анда. Максаты немистер өздөрүнүн солдаттары эгер немистин пилоту учуп бараткан болсо, аны душмандары атып түшүргөн болсо, Балтика мисалы үчүн деңизине, ошол жерде муздагы суудан канча минутка чейин немистер барып куткарса болот. 10 минуттан ашып кетсе, анда биз эмени куткаруучуларды жөнөтпөй эле коебуз деп өздөрү үчүн изилдөө экен да. Андай эмесе кийинкисин көргөзсөк, Бактыгүл, эми ушундай адамдардын өмүрүнө абдан жаман зыян келтирген изилдөөлөрдөн кийин атайын эрежелер кабыл алынган. Изилдөө адеби, изилдөө этикасы ошондон кийин кабыл алынган десек болот да. Көрдүңүздөрбү? Эми кийинкисин көрөлү да, кийинкисинде кандай эмелер, эрежелер алынган. Ар кандай чоң эрежелер алынган. Бактыгүл көрсөтүп берсеңиз. Кийинкисинде бирөөсүндө бул 1947 жылы ошол нацисттердин докторлугун изилдөө эме соттоп атканда мынандай атайын принциптерди кабыл алышкан. 47 жылдан кийин бир дагы изилдөө адамдардын макулдугусуз өткөзүлбөсүн. Экинчиси, изилдөөнүн натыйжасы коомго пайда болсун, бирок адамдын өмүрүнө зыян болбосун. Эгер адамдын өмүрүнө зыян болсо, ошол коомдун пайдасына болобу болбойбу изилдөө өткөзбөгүлө деп айтышкан. Эч ким азап тартпашы деген принципти коюшкан. Ошондой эле эч бир изилдөө өлүмгө же ден соолукка зыян келтирбесин деген эрежени алып чыккан. Ошондой эле изилдөөнү адискөй, этиканы билген изилдөөчүлөр жүргүзсүн деген. Анан катышуучулар дагы катышпай коюуга дагы укуктуу болуш керек деген дагы эрежени алып чыгышкан да. Эгер изилдөөгө ар кандай тобокелдер көп болсо, анда изилдөөнү токтотуп коюш керек деген принциптерди иштеп чыгышкан. Кийинкисин көргөзөлү да. Кийинкисинде дагы кандай болгон? Бул тарыхында жанагы Белмонт деген отчет иштеп чыгышкан, жана Таскеги деген эмеден долбоордон кийин. Анын принциптери мындай болгон. Ар кандай минималдуу тобокелдик жана минималдуудан көп тобокелдик дегенди кийинчерээк айтабыз. Ушундай түшүнүктү киргизишкен жана ыктыярдуу макулдук. Эч кимди мажбурлап изилдөөгө катыштыра албасын деген принципти алып чыгышкан. Анан тобокелдикти талдап туруп, бул көппү азбы тобокелдик деген атайын карап чыга турган инструменттерди ойлоп табышкан. Жана адамдардын дагы атайын аялуу катмарлар. Ушул жөнүндө дагы атайын принциптерди иштеп чыгышкан. Бул жөнүндө кийинчерээк сөз болот. Бактыгүл, өткөзө берсеңиз, бүттү окшойт. Акыркысы ушуну айтып өтөлү. Этикалык текшерүүдө эми айтып өтөлү. Кээ бир изилдөөчүлөр айтышы мүмкүн да, мен ушул башка адамдар менен деле иштебейм, мен техникалык изилдөөлөр жүргүзөм, мага этиканын кереги жок дейт. Балким алар жөнүндө дагы сүйлөшөрбүз. Бирок бул этикалык изилдөө текшерүү этика, изилдөөнүн этикасы кайсыл изилдөөлөрдө көбүрөөк керек болот? Ушуну карап көрсөңүздөр. Тарыхый изилдөөлөрдө, археологиялык изилдөөлөрдө ал жерде эч кимге зыян деле келтирбейбиз. Библиотекада отурабыз көбүнчө тарыхый изилдөөдө. Же болбосо жанагы археологдор болуп казып атышат. Алар эч кимге зыян деле келтирбейт. Бул изилдөөлөр этикалык текшерүүдөн өтпөйт. Же болбосо документалдык изилдөөлөр, же болбосо статистикалык маалыматтарды кайра талдаганда дагы ал жерде эч кимге зыян болбойт. Ошон үчүн эч кандай этикага текшерүү болбойт. Бирок ар кандай эксперименттер, коомдук изилдөөлөр, сурамжылоолор, адамдардан маалымат топтогон учурда, сөзсүз бул учурда ошол адамдарга зыян келип калышы мүмкүн. Ошондо сиз илимпоз катары кепилдик беришиңиз керек. Жок, менин изилдөөмдүн натыйжасында же болбосо учурунда эч ким зыян тартпайт деп туруп кепилдик кылсаңыз, анан сизге уруксат берилет. Бүттү окшойт. Жана кийинкиси? Кандай эмес? Кийинкиси биз этика кодекстери тууралуу сөз кылабыз. Бул жерде айтып кетсек, негизи биз азырынча 3 кодексти жазып кетип атабыз. Мисалы үчүн бардыгын көрүп тургандай, Америкалык антропология ассоциациясынын, Америкалык социология ассоциациясынын, анан Америкалык психология ассоциациясынын кодекстерин айтып кетип атабыз. Бирок дагы кошумчалап кетчү нерсе бул Америкалык эле кодекстер болбостон, Америкадагы, мисалы үчүн, Улуу Британияда да өздөрүнүн ушундай ассоциациялары бар. Алардын өздөрүнүн кодекстери болот. Мисалы үчүн мен азыр Германияда иштеп атам. Германияда да өздөрүнүн мындай Америкалыкта кодекске окшош болбосо да жалпыланган өздөрүнүн бизде Франкфурт декларациясы деген бар. Ошондой нерселер менен биз иш алышабыз да негизи. Бул кодекстерде эмнелер айтылган? Дүйшөн агай айтып кеткендей эле, жанагы тарыхый окуялардан кийин ушундай ар бир
илимдеги багыттагы адамдар өздөрүнчө ушундай кодекстерди алууну чечишкен. Бул кодекстерде жалпы баалуулуктар эле жазылат. Мисалы үчүн баардыгы ак кара менен берилбейт. Мисалы үчүн мындай кылсаңыз туура, мындай кылсаңыз туура эмес деген нерселер айтылбайт. Ал жерде жалпы абстрактуу түрдө берилген сунуштар берилет, баалуулуктар жазылат. Ошонун негизинде адам, изилдөөчү ошол кандай гана ситуация болбосун, ошого өзү этикалык жактан туура иш чараларды өзү ойлонуп чечим чыгарсын деген ой менен ушундай кодекстерди жаратылган да, негизи кодекстер. Анан бул кодекстерди мен кыскача жазып койдум. Сунуштар берилет деп. Бул кодекстерди бузсаң, адамды чоң айыптап ошондой нерселер болбойт, бирок изилдөөчүнүн репутациясына жакшы эле чоң залал келет да негизи. Анан ошол кодекстерди кароо менен мен 3 багытта айтат элем. Этикалуу изилдөөчү, адептүү изилдөөчү дегенде кандай нерселерди биз айтып кетсек болот. Изилдөөчү этика жагын алганда бул илим алдында туура этикалуу түрдө иш чараларды көрүш керек. Маалыматчылар же болбосо изилдөөгө катышкан адамдардын алдында жана академиялык коомдо негизи изилдөөчүлөр ушул этикалык принциптерди колдонушу керек. Этика кодекстеги негизги принциптер кайсылар? Булар мисал катары берилген, бирок мен жалпыларын мындан да көп бар, негизи, бирок мен жалпыларын бул жакка белгилей кеттим. Айтылгандай эле бул эч кандай зыян келтирбөө. Кандай гана маалымат болбосун, ал такыр зыян келбеш керек. Кандай гана изилдөө иш болбосун, ал маалыматчылга эч кандай зыян келбеши керек. Бул биринчиси. Мындай учурлар болот. Ал адам тандаган маалымат, бул адам тандаган топик, бул мисалы үчүн ошол иш алышкан адамдарга зыян келтиргени билинсе, демек, мисалы үчүн бир тарапта бул адамдын проекти турса, экинчи тарапта ошол иш алып барган адамдардын укугуна зыян келтирүү деген эки бизде вариант болсо, биз дайыма ошол иш алып барган адамдардын укугун сактоо жолун тандашыбыз керек болот. Бул өзүбүздүн биздин проектибизге зыян келсе да, биздин проектибиздин токтошуна да мүмкүнчүлүк берсе, ага карабай биз өзүбүз иштешкен адамдардын укуктарын сакташыбыз керек. Бул биринчиси. Экинчиси чынчылдык жана ачык маалымат берүү. Негизи кандай гана иш алып барбайлы, дайыма бул адам өзүнүн ишин алып барган иштешкен адамдар менен ачык көрсөтүш керек. Жана өзүнүн ким экенин, иштеп аткан проектиси эмне иштерди алып барат, анын кандай оң жактары, кандай адамга зыян келтирүүчү жактары барбы, кандай жакшы пайдалуу жактары бар, ошонун баардыгын ачык айтыш керек негизи. Сиздер мени угуп атасыздарбы? Ооба. Угулуп атат, жакшы. Анан маалымдалган макулдук жана изилдөөгө уруксат алуу деген нерсе бар да. Маалымдалган макулдук деп которулдук, бирок англисче варианты бул informed consent деп аталат да. Бул негизи кандай гана биз изилдөө жасабайлы, биз ошол иштешкен адамдардан биринчи уруксат алышыбыз керек болот. Мен бул тууралуу да айтпайм да, анткени өзүнчө бул чоң тема, өзүнчө талкууланчу. Андан кийинки чогултулган маалыматтарды биз туура сакташыбыз керек. Кандай гана маалымат албайлы, биз дайыма жазуу түрүндө болот, мисалы үчүн диктофонго көчүрөбүз, сүрөттөрдү тартып алабыз, биз видеолорду тартабыз, ошонун баардыгын биз башка бир бирөөгө доступ кылбагандай кылып, өзүбүз ошолорду туура сакташыбыз керек болот. Бул дагы башка туура эмес колдорго берилбеш үчүн да ошол тараптарын карашыбыз керек. Жана изилдөө жыйынтыктарын жеткиликтүү кылуу. Бул биздин милдет. Мисалы үчүн биз кайсыл жерде изилдөө жасабайлы, коомдун астында болобу, өзүбүздүн дисциплинанын алдында болобу, иштешкен адамдардын алдында болобу, биз дайыма ошол изилдөөбүздүн жыйынтыктарын дайыма ачык берип, жеткиликтүү кылып элдерге беришибиз керек. Алар да биздин изилдөөбүз эмне жөнүндө аяктады, кандай жыйынтыктарга келдик, ошонун баардыгын билиши керек. Жана этикалык кесиптик милдеттерди сактоо. Бул деген ошол мисалы үчүн антрополог арасында, социолог, психологдор
же башка дисциплинадагы адамдар өздөрүнүн арасындагы да этикалык мамилелерди кароо. Демек бул жерде мен эмнени айткым келет? Ооба, биздин бүгүнкү вебинардын топиги изилдөөнүн этикасы болгону менен негизи бул этика кодекстеринде ушундай жалпы нерселер айтылат да, адам өзү изилдөөчү болгондуктан, адам ушул профессиянын ээси болгондуктан кийин изилдөөнүн астында эле эмес, изилдөөнүндө катышкан адамдардын гана алдында эмес, биз өзүбүздүн ошол кайсыл багытта алып барган илимибиздин астында да биз адептүү, этикалуу изилдөөчү кесиптин ээси катары өзүбүздү алып жүрүшүбүз керек. Этика илимдин алдында буну өзүнчө белгилеп кетчү нерсе, биз этика дегенде эле биз өзүбүздүн маалыматчыларыбыз менен иш алышууда эле гана башталбайт. Негизи ошону алдын ала биз даярданышыбыз керек болот да. Изилдөө долбоорунун жазууда күтүлүүчү этикалык конфликттерди аныктоо деп бул жака жазып койдук. Бул эмнени билдирет? Мисалы үчүн, Германияда мен жакында эле бир долбоорду жазып, бир чоң Германиядагы фондко бердим проектимди. Ал жерде бул мындай эме катары деле кеңеш катары айтып кете элем. Эгерде сиздер чет жактагы ушундай чоң фонддорго долбоор жазсаңыздар, алар сөзсүз түрдө этика жагын карашат. Булар кантип адамдар менен иш алышат экен, эмне деген этика маселелери келип чыгышы мүмкүн экен жана алар буларды кандай жол менен жакшы этикалуу түрдө өткөргүсү келет деген мындай пунктту аябай карашышат да. Анан мисалы үчүн силерге долбоорго макулдук берүүдө же жок деп отказ берүүдө ошол нерселерде чоң роль ойношот. Ошол себептүү биздин кеңешибиз ошол долбоорду жазууда эле ушул этикалык жактан кандай маселелер болушу мүмкүн, аны биз кандай этикалуу түрдө чечебиз, ошол тараптарын сөзсүз карап кетүүңүздөрдү суранабыз. Бул абдан жакшы жардам берет. Экинчиси, этика тууралуу алдын ала үйрөнүү, жетекчи менен талкуулоо. Бул жана биз айтып кеткен кодекстерде ачык жазылган. Ал жактарда жазылат. Негизи бул этика маселеси талай изилдөөсүнө келгенде эле гана жүрбөйт. Буну ошол адам ага чейин даярданып атканда эле алдын ала ошолорду үйрөнүш керек. Демек, кандай гана окуу жай болбосун, алар ошол этика тууралуу сабактарды берип, балдарга тренингтерди өткөрүш керек. Мисалы үчүн, этика кодекстерин жана белгилеп кеттик, ошондой кодекстерди карашы керек. Жана айттык, ал кодексте негизи абстрактуу түрдө жалпы принциптер, баалуулуктар жазылат. Ошол себептүү ар бир ошол жалпы принциптерди мугалим, жетекчи студенттери менен, өзүнүн аспирант, докторанттагы студенттери менен ошону кейстин негизинде талкуулап, ошол изилдөөчүнү даярдаш керек бул жагына. Бул жетекчинин да чоң милдети. Жана алдоо, алынган маалыматты бурмалоо жана туура эмес берүү да болбойт. Бул негизи абдан туура эмес. Мисалы үчүн, биз кандай өзүбүздү мындай иштешкен адамдарыбыз менен өзүбүздү тааныштырууда, өзүбүздүн проекттерибиз тууралуу айтканда да, кийин ошол жыйынтыктарды чыгарууда да алынган маалыматтарды өзүбүздүн кызыкчылыгыбызга карата бурмалоо же башкача жазуу бул абдан туура эмес. Изилдөө талаасын бузбоо деп жаздык. Бул жерде мисалы үчүн мен бир жерде өзүмдүн талаа изилдөөмдү жасасам, демек мен ошол жерде кийин ошол талаа изилдөөмдү бүткөндөн кийин кетип атканда да ошол талаа изилдөөмө кийин башка изилдөөчүлөр келип, эч кандай менин артыман жаман сөз калбагандай, анан кийин ал адам келгенде ага эшик жабылып калышы мүмкүн да. Мисалы үчүн, бизге буга чейин бир ушундай изилдөөчү келди эле, ушундай жаман нерселерди жасап, бизди уят кылып, же биз тууралуу туура эмес маалыматтарды жазып, же бизди колдонуп кетти дегендей сыяктуу нерселерден биз алыс болушубуз керек. Демек, биз өзүбүз эмне изилдөө кылбайлы, артыбыз дайыма таза болуш керек да. Ошол кийинки келген адамдар, кийинки келген биздин башка изилдөөчүлөргө жол ачык катары калыш керек. Бул өтө маанилүү. Жана башка бирөөнүн илими ишин өзүмдүкү катары берүү да туура эмес. Мисалы үчүн, бул албетте бул жазууга, публикация кылууда айтылчу нерселер, бирок кодексте да ушундай баалуулуктар, ушундай түшүнүктөр каралат да. Мисалы үчүн, башка бирөөнүн ишин сиз өзүңүздүн ишиңиз катары жазууда болбойт.
Андан кийинкиси макала жазууда да ишти эки булакта чыгаруу болбойт. Бул жөн эле албетте бул дагы публикацияга байланыштуу нерсе, бирок кодекстерде да ушундай деталдуу нерселер каралат деп мен мисал катары ушуларды белгилей кеттим. Окутуучу жетекчилердин милдети. Негизи өзүнчө кодекстерде ушундай бир бөлүктөр бар да, жетекчи менен анын студенттердин ортосундагы мамиле, кандай нерселерди күтсө болот жетекчиден. Ошол себептүү мен ушул төмөнкү пункттарды белгилей кеттим. Бул окутуу ыкмаларын өнүктүрүү. Негизи бул жетекчинин милдети. Кайсыл гана бир кафедрада иштебесин, өздөрүнүн болочок изилдөөгө чыгуучу студенттерине ошол ыкмаларды сөзсүз түрдө берип туруш керек, үйрөтүп туруш керек. Жана башында айтып кеткендей, тренингтерди берип туруш керек. Баалоолорду акыйкаттуу жүргүзүү. Албетте бул ушундай пункттарды да эске алышыбыз керек болот. Студенттердин кызыкчылыктарына жооп берүү. Кодекстерде ушундай деталдуу жазылат. Студенттерге илимий колдоо көрсөтүү. Бул өтө маанилүү нерсе. Карьера мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө студенттерге кеңеш берүү. Негизи бул канчалык Кыргызстанда ишке ашат, бирок мисалы үчүн менин кейсимди алсам, чет жакта Германияда азыр ишимди жасап аткандыктан, мен үчүн менин жетекчим негизи абдан чоң мага жардам көрсөттү десе болот да. Мисалы үчүн эмне мүмкүнчүлүктөр болбосун, конференция бир жакта болобу, же мындай мен өзүмдүн бир жакта публикация чыгарууга мүмкүнчүлүктөр болобу, эмне академияда адам өзүнүн кандай өнүгүшүнө кандай шарттар бар, менин мугалимим, менин жетекчим ошондой нерселер менен студенттерине бөлүшүп, аларды да ушул карьерада өзүнүн карьерасын жакшы курууда чоң салымын кошушат. Жана студенттерди макалаларды чыгарууга үндөө. Бул өтө маанилүү. Кандай гана жетекчи болбосун, ошол студенттер менен тыгыз иштешип, аларды макала жазууга үйрөтүп, ушундай нерселерди да жетекчинин милдети катары каралат. Жана студенттердин изилдөөгө көрсөткөн жардамын ачык билдирүү. Мисалы үчүн, ар кандай кээде студент өзүнүн жетекчиси менен чогуу илимий иштерди жазат, же болбосо жетекчинин көп астында шакирттери болот да, анан кийин ошол шакирттери иштеген проектлердин негизинде жетекчи бир макала жазат. Ошол учурда жетекчи сөзсүз түрдө ошол өзүнүн астында иштеген шакирттеринин да жардамын, алардын кошкон салымдарын, ошонун баардыгын белгилеп кетүү бул зарыл. Изилдөөдөгү негизги принциптер деп кайсыларды алсак болот. Жана Дүйшөн агай айтып кеткендей эле, эч кандай зыян келтирбөө деген бул кайсы бир кодексти албайлы, кайсы бир этикалык маселелер көтөрүлгөндө карабайлы, бул эң биринчи принциптердин бири. Бул эмнени айтат? Бул деген кандай гана изилдөө жүргүзсөңүз, аягында ошол сиз иштешкен адамдарга зыян келбеши керек. Бул тууралуу айтылды. Экинчи купуялуулук деп котордук. Бул confidentiality, confidentiality деп кашан ичине жазып койдум. Бул адамдын, мисалы үчүн кимден маалымат алсак да, ошол адамды мисалы үчүн эки түрдүүчө, бул жерде эки түрдүүчө нерсе каралат да, анонимдүүлүк жана ачык айтуу деген. Көбүнчө адамдарга биз маалымат алып атканда биз ага айтабыз, сиздин аты жөнүңүз, сизге байланыштуу детальдар бар айтылбайт, сиздин ошол эле биз изилдөө боюнча маалыматыңыз эле керек деп биз ошондой башында элдерге айтышыбыз керек да. Бирок бул жерде эки түрдүү нерсе бар. Анонимдүүлүк деген бар, кээде адамдар каалашпайт алардын аты жөнүнүн, өздөрү тууралуу маалыматтардын чыккандыгын. Экинчи учуру бул ачык айтуу. Ачык айтуу деген котормо жакшы эмес, мага өзүмө жаккан жок, бирок ал англисче recognition деп коет да. Кээде кээ адамдар тескерисинче алар каалашат, жок, менин өзүмдүн атымды жазыңыз, мен тууралуу жазыңыз деп, алар ошол китепке, макалаларда өздөрүнүн бир орду болгону каалашат да. Демек, ошондой нерселерди биз алышыбыз керек. Негизи конфиденциальность десе эле, купуялуулук десе эле, сөзсүз түрдө маалыматчыларыбыздын ал тууралуу маалыматтарды мындай айтпай коюу эмес, ошол биз иштешкен адамдардын кызыкчылыгын дагы эске алышыбыз керек да. Эгерде алар жок, мен тууралуу ачык жазгыла десе, демек ошол нерсени да эске алууну унутпаңыздар.
Псевдоним колдонуу деп жаздык. Бул жерде көп учурда адамдардын анонимдүүлүгүн сактоодо биз, например, псевдонимдерди көп колдонобуз. Мисалы үчүн кээ бирки изилдөөчүлөр даже кайсыл бир жерде изилдөө жасабасын, ошол айыл болобу ошонун аттарын өзгөртүшөт. Албетте, мисалы үчүн менин деле макалаларымда, менин өзүмдүн диссертациямда мен мисалы үчүн эч качан адамдан алган маалыматымды кайсыл адамдан алсам да мен анын өзүнүн атын берген эмесмин. Мен баарына мындай псевдонимдерди бергем да, мындай чыгарылган аттарды коюп эметтим. Алардын эмесин сакташ үчүн, мисалы үчүн кийин публикация болуп калганда аларга зыян келбеш үчүн, алардын репутациясын бузбаш үчүн деген маанилүү нерселерди. Бирок псевдоним берип атканда да сиздер оюңуздарга алчу нерсе, мисалы үчүн сиз бир мектепте изилдөө жасап атсаңыз, албетте мектепте бир эле директор бар. Эгер сиз ал директордун атын айтпай деле бир башка ат менен берип койсоңуз деле, адамдар окуп атканда ошол адамдын ким экени чыгып калышы мүмкүн да. Ошол жакта сиз абдан мындай эме карашыңыз керек болот да. Бул атты өзгөртүү менен мен ошол адамдын кийин репутациясына залал тийбегендей, зыян келтирбегендей бир нерсе кылып аткан жокмун деп. Демек, эгер абдан сиздин маалыматчыларыңызга негативдүү бир таасир тийип калса, ошол берип аткан маалыматыңызды да кандай контекстте беришиңиз керек, ошону эске алышыңыз керек болот. Уруксат алуу, маалымдалган макулдук, бул англисче informed consent делет. Бул өтө маанилүү. Бул эмнени билгизет? Бул сиз кандай гана маалымат албаңыз, ошол адамдардан биринчи уруксатыңызды алышыңыз керек. Бул тууралуу мен дагы кыскача айтып берем. Чынчылдык жана компенсация. Буга чейинки вебинарда деле сөз болгон. Негизи сиздер иштешкен адамдарыңыз менен иштешкенден кийин аларга акча беришиңиз керекпи же кереги жокпу? Же кимге акча берүү керек деп. Мисалы үчүн менин оюмда, мен антрополог катары өзүм айтат элем, негизи социологиялык иштерди жүргүзүп көргөм. Опрос жүргүзүлгөндө биз адамдарга чай бергенбиз, бир пачка чай бергенбиз. Бирок антропологияда биз деген эл менен тыгыз жашап аткандыктан мен ушундай берүү дегенди эметпейт болчумун да. Эме берүү деген болбойт. Азыр атка коеюн. Менин слайдым башкага жылып кетти. Ошо мисалы үчүн мен кейсинде мен акча берген эмесмин адамдарга, бирок мен адамдарга үйүнө барганда дастарконуна бир нерсе алып баргам, же болбосо кичинекей белектерди көтөрүп баргам, балдар менен иштешкенде дагы балдарга белектерди бергем, мен ошол тарабын карагам. Анан ыраазычылыктын башка жолдору барбы деп, мисалы үчүн кандай түрдө ыраазычылык көрсөтүшөт? Мисалы үчүн чет өлкөдөн келген изилдөөчүлөр Кыргызстанда изилдөө жасаганда, мисалы үчүн алар балдарына сабак беришет, же болбосо үй иштери менен алек болушат антропологдор, негизи ошондой учурлар болгон. Мисалы үчүн бир менин студентим Тюбингенде ал Кыргызстанга барып изилдөө жасаганда, ал болсо ыраазычылык катары ошол жашаган үй бүлөсүнүн баласын кийин Германияга чакырып, ошондой учурлар да болгон да. Негизи бул сөзсүз түрдө эле акчалай берүү деген нерсе керек эмес. Маалымдалган макулдук, informed consent деген нерсени айтып кеттим. Сиздер эсиңиздерге алып койсоңуздар болот, этика ритуалы деген бар. Бул эмнени билгизет? Бул ошол informed consent, маалымдалган макулдук дегенди ошол ритуал менен салыштырсаңыз болот да. Сиз кандай гана адамдар менен маалымат албаңыздар, аларга барганда сөзсүз түрдө өзүңүздү тааныштырып, өзүңүздүн проектиңиз тууралуу маалымат берип, бул проект эмне жөнүндө, эмне максаты кандай, ошолор тууралуу айтып беришиңиз керек. Мен кашанын ичине канчалык деталдуу болуу керек деп жазып койдум. Анткени бул адамга эмесине жараша болот. Мисалы үчүн, сиздер проект жазганда, илимий тил менен жазганда, сиздер башкача жазасыздар да. Мисалы үчүн, эл менен иш алышканда, демек жалпак тил колдонуп, элдерге жөнөкөйлөтүп, алар түшүнгөндөй түрдө айтып бериш керек да. Демек, маалымдоо эле болбостон, кийинкисин жаздым, түшүндүрүү. Бул адам ошол сиз менен иштешкен адам, демек сиздин эмеңиздин, проектиңиздин маанисин түшүнүп,
анан ал өзүнүн ыктыярдуу катышуусуна макулдугун бериш керек болот. Ошол эле учурда бул жерде адамга сиз айтышыңыз керек, иштешкен адамга сиз катышуудан ал адам каалаган учурда баш тартууга акысы бар. Бул изилдөө учурунда болобу же болбосо изилдөөдөн кийинби деп эки түрдүү жаздым. Негизи изилдөө учурунда адам жооп бергиси келбесе, ал токтотууга акысы бар. Же болбосо адам деген изилдөө өзүнүн ойлорун айтып туруп, бир мисал үчүн бир күндөн кийин, 2 күндөн кийин келип алып туруп, жок мен сизге баары 2 күн мурун маалымат бердим эле, мен деген азыр ойлонуп, мен буну каалабайм, мени алып салыңыз десе, сиз ошону да аткарышыңыз керек болот. Макулдук алуу бул кайталанчу процесс деп жаздым. Негизи эле адамдан бир эле жолу маалымат албайбыз. Биз адам менен көптөн жолуктурушубуз мүмкүн да. Демек, каждый раз барган сайын биз ошол адамга айтып турушубуз керек. Алардын каалаган учурда ошол проекттен чыгуусуна мүмкүнчүлүгү бар экенине. Жана ооз-2 же жазма түрүндө болуу дейт. Канчалык биз ошол маалымдалган макулдукту ооз-2 түрдө алсак болот же жазма түрүндө алсак болот. Негизи мен өзүм ооз-2 түрүндө алгам жана өзүмдүн студенттериме да, антропологдорго мен ооз-2 эле түрүндө алгыла деп айтам да. Негизичи жазма түрүндө келгенде бул мисал үчүн официалдуу бир формалдуу жерлерде жазма түрүндө алса болот. Же бул эмеге жараша да болот, проекттеги темаңарга жараша болот. Мисал үчүн аябай топикти мисал үчүн ошол жок адамдын сөзсүз түрдө эмеси керек десеңиздер, кол койдуруп алып алсаңыздар болот. Бирок мен дагы жазып койдум, негизи макулдукту алуу бул форматы эмес, ооз-2би же жазмабы, анын сапаты керек болот. Сапатын деген эмнени түшүнсөк болот? Бул адам сиздин проектиңизди түшүнүш керек, анан өз ыктыяры менен макулдук бериш керек. Бул өтө маанилүү. Аны качан алуу керек? Көбүнчө этика ритуалы боюнча биз буну интервьюлардын башында алабыз, адамдар менен сүйлөшүүнүн башында. Бирок ошол эле учурда менде кандай кейс болуп калды эле. Мисалы үчүн мен жолдон адамдарды көрүп, алар менен сүйлөшүп негизи Кыргызда кандай негизи Кыргызстанда кандай көчөдө отурган апалар болуп калчу да, мисалы үчүн алар менен барып сүйлөшүп атканда анан башкалар кошулуп калат. Же болбосо сиз үйдө бир эже менен интервью алып атсаңыз, анын күйөөсү кошулуп калат же балдары кошулуп калат. Ошол себептүү интервьюну алып бүткөндөн кийин деле аларга айтып койсоңуз болот. Мисалы үчүн ушундай биз интервью алып аттык элек, мен деген келинчегиңизден башында анын уруксатын алдым эле. Эгер сиз каршы эмес болсоңуз, сизден да мына интервью кошулуп, сиз да сөз айттыңыз, сиздин да уруксатыңызды берип койсоңуз деп ушундай сыяктуу нерселерди эске алсаңыздар болот. Жана маалымдалган макулдук. Эгер жазуу түрүндө сиз жанагы informed consent'ти алгыңыздар келсе, демек ушундай азыр мен жазып койдум, изилдөө тууралуу маалымат беришиңиз керек болот. Ошол баракчада болуш керек да, бул проект эмне жөнүндө, адамдар ыктыярлуу түрдө катыша алышат, алардын бүт аты жөнү, алар тууралуу детальдар эч качан ачык айтылбайт. Бул проект эмне коркунучтар болушу мүмкүн жана эмне пайдалары болушу мүмкүн, ошолор тууралуу айтылат. Жана ал адамдын, мисалы үчүн сиздердин же сиз бир мекемеден изилдөө жүргүзүп атсаңыз, ошолордун байланыш контакттары керек болот, жана аягында ал адам кол коет. Анан көбүнчө сиз кол коюлган баракты аласыз, бирок ошонун эле копиясын сиз ошол кол коюп берген адамга бир копиясын берип койсоңуз болот. Негизи берилет ошондой. Агай, кийинкиси сиздики. Рахмат. Анын Бактыгүл, бизде 50 мүнөт болуп калыптыр, бир аз тездетели. Ооба. Анан мен Бактыгүл аябай жакшы айтып өттүм. Маалыматтуу макулдук деген бул ошол биздин катышуучу биздин изилдөө жөнүндө баардык маалыматы болуп, анын канча болоорун билип, ошонун кандай эмеси, келечекте кандай эмне кылат, кайсы жакка кетет, ошол үчүн маалыматты баардык толук маалыматтуу болгондон кийин анан гана өзү катышат да. Анан Бактыгүл аябай жакшы айтты, антропологияда ооз-2 ошо макулдук алса боло берет. Бирок ошол эле сапаттык изилдөөлөрдүн көпчүлүгүндө, мисалы үчүн мен кейс стади жүргүзөм, баардык студенттерибизге талап коебуз. Мүмкүн болушунча жазуу түрүндө кол койдуруп алгыла. Ошондой этика комитети талап коет бизде, кейс стадиде, life history'де. Анан могу жерде кыскача эле токтолоюн, көп деле неме кылбай. Этикага сиздин изилдөөңүз тобокелчилиги кандай болот? Риск кандай болот?
Эгер минималдуу болсо, анда жөнөкөй текшерүүдөн өтөт. Бирок минималдуудан жогору болсо, анда атайын катуу текшерүүдөн өтөт да, жанагы комитеттенчи. Муну жерде жазып койдук. Эгер ошол сиздин катышуучуңуз күндөлүк физикалык мындай иш аракетке байланыштуу, мисалы үчүн беседа деп коюп, интервьюга катышканда эч кандай зыяны ашыкча жүк болбосо, анда минималдуудан жогору эмес деген категорияга кирет. Бирок минималдуудан жогору категория жанагы биздин катышуучага кошумча ыңгайсыздык жараткан учурлар болушу мүмкүн да. Ошолордон 1-2 мисалдарды көргөзөбүз кийинкисинде. Азыр карап көрүңүздөр да, бактылуу көрсөңүз, ушул жерде 5 мисал бар. Ушунун арасынан табыңыздарчы, кайсынысы сиз эгер катышуучу болсоңуз, кайсынысы сизге көбүрөөк мындай ыңгайсыздык жаратышы мүмкүн да. Ошол минималдуулуктан жогору тобокелдикке кирет. Биринчи айтайын, маектешүүгө же анкета толтурууга убактын жоготуу. Бул менимче анча эле коркунучтуу эмес. Ар бир адамдын убакыт кетет, Бул минималдуудан жогору эмес. Кийинкисин караңыздар. Мектептеги зордук, зомбулук жөнүндө маектешүүгө жабыр тарткан окуучулардын катышуусу. Ай, сени ким урду? Сени кайсы бала урду деген. Бул ушул минималдуулуктан жогору категорияга кирет. Себеби бул жерде бала айтып атып ыйлап жибериши мүмкүн. Ошондо буну эмне үчүн категорияга киргизебиз? Себеби мындай болсо сиздин текшерүүңүз көбүрөөк катуураак текшерүүдөн өтөт, сиздин эме ошол долбооруңуз. Кийинкисин караңыз. Мугалим өзүнүн мыйзамсыз иш аракети жөнүндө маектешсе, сиз маектешип атып, сен эмне үчүн ушундай кылдың деп, баягы мугалимди ыңгайсыз абалга алып келе турган болсоңуз, мисалы үчүн коррупция жөнүндө сүйлөшүп аткан болсоңуз, экзамендерде кандай кыласың десе, анда мугалимди өтө ыңгайсыз абалга коюп аткан болосуз. Анда сиздин изилдөөңүз дароо эле минималдуулуктан жогору категорияга кирип кетет. Анан класстагы сабакты байкоо жана башкаларын токтоп эле коеюн, себеби убактыбыз азыраак. Кийинкисин көргөзө берсеңиз. Кийинкисинде ушул атайын категория бул аялуу катмарлар. Аялуу катмарлар деген ушундай адамдардын арасында катмарлар бар. Алар өздөрү чечим чыгара албай калат да, өздөрү сиздин изилдөөңүздөн кандай түшүнүктүү кат жазсаңыз дагы катыңызды окуса түшүнбөй калат да. Түшүнбөй, ошол өзүнө кандай зыян болушу мүмкүн, кандай зыяндар, тобокелчилик болуш үчүн түшүнбөй калат. Ошол адамдардын эгер катышуучулардын арасында ушундай адамдар болсо, сиздин изилдөөңүз дароо эле жанагы атайын тобокелдиги жогору деген категорияга кирет дагы, катуу текшерүүдөн өтөт. Алар кайсыл адамдар? Билими аз адамдар, билими чектелүү адамдар түшүнбөй калат да, изилдөөнүн кандай кесепет экенин. Же болбосо психикалык оорулуу адамдар, кош бойлуу адамдар, аялдар, же болбосо секс кызматкерлери, жана 18 жашка чыга элек балдар. Ал жөнүндө Бактыгүл кийинкиде айтып берет, Бактыгүл келиңиз. Ооба. Негизи мен өзүмдүн ишимди балдар менен жасагандыктан, мен ошол балдар менен тыгыз иштештим. Ошол жакта этика маселелери негизи чоңдай жакшы эле көтөрүлөт да. Мисалы үчүн мен аялдар менен иштешем, же мен улуу адамдар менен иштесем десем, мага Германияда макул деп эле мен эч кандай этика комитетинен деле өтүштүн кажети жок болчу. Бирок мен балдар тууралуу иштешкендиктен, мен өзүмдүн жетекчим, 2 жетекчилерим болушуп, биз ошол мен этика комитетинен өтүшүм керек болду да, мисалы үчүн. Ал үчүн мен көптөгөн жанагы айтылган кодекстерди карап чыгып, ошолордун эмесин процедурасын өткөм. Кимдин уруксаты керек? Балдар менен иштешүүдө биз кимден биринчи уруксат алышыбыз керек? Бул жерде чоң 2 нерсе турат. Биз балдардан уруксат алышыбыз керекпи, же балдардын ата-энесинен уруксат алышыбыз керекпи деген чоң 2 нерсе турат да. Негизи айтылат, биз балдардан, негизи алардын ата-энелеринен уруксат алышыбыз керек, бирок көп учурда, мисалы үчүн Батышта балдардын укугун коргоо дегендер боюнча алар айтышат да, жок, балдар деле ата-эне андай чоңдордой эле ой жүгүртүшөт. Ошол себептүү биз балдардын укугун биринчи орунга коюп, балдардын уруксатын биз дайыма биринчи орунга коюшубуз керек деп, бул жакта ушундай кыймылдар да бар да негизичи. Канчалык биз балдардын макулдугу бизге жетиштүү деген суроо да туушу мүмкүн да. Бул жерде негизи эле айтылып кеткендей, эмне изилдөө балдар менен кылбагыла, сөзсүз балдардан да алгыла, анан улуулардан да алгыла. Балдарга түшүндүргөндө жалпак тил менен түшүндүрүш керек. Бул албетте маанилүү жана түшүнүктүү нерсе. Анан бул жерде баланын жашына жараша болот да. Негизи эле балдар деп эле чоң бир категорияга бөлүп коюу болбойт. Анткени биз 5 жашар баладан интервью алып атсак, жана 17 жашар баладан интервью алып атсак, экөөнүкү эки башка да. Мисалы үчүн 5 жашар балага биз мындай башкача тил менен түшүндүрүп, ошондой нерселерин кабыл алышыбыз керек. Ал жерде сөзсүз түрдө биз ата-энесинин уруксатын алышыбыз керек. Ал эми чоң балдар, алар өздөрү айтышы мүмкүн, жок, мен деген өзүм чечем деп. Мисалы үчүн бул Батыштын эмесин айтып атам да.
сиздерден суранат элем Кыргызстандан контекстинде сөзсүз түрдө баладан жана ата энесинен алуу албетте зарыл. Бала жана чоң киши айырмасы жагынан келгенде да бул эменин баалуулуктары, бул батыштын баалуулуктары канчалык биз баладан эле алышыбыз керек деген нерсеси жана компенсация. Сөзсүз түрдө балдар менен иш алышсаңыздар да албетте балдарга ошол алардын убактысына, ошонун баардыгына ыраазычылык катары кичинекей белектерден берип койсоңуздар болот. Интернет коомундагы изилдөө. Интернет коому негизи азыркы учурда биз традициялуу түрдө, салттык түрдө биз мисалы үчүн бир жактарга барып изилдөө алабыз. Бирок азыркы учурда интернеттеги мисалы үчүн ар кандай талкуу группалары бар, көп нерсе биздин жашообузда онлайн деле болуп калды. Ошол себептүү интернет чөйрөсүндө да өзүнчө этикалык бир маселелер көтөрүлүп чыкты да. Биринчи суроо бул интернет чөйрөсү бул коомдукка киреби же жеке? Private or public депчи мисалы үчүн. Ошол жагын карашыбыз керек да. Канчалык биз интернеттен алынган маалыматты эч кимдин уруксаты жок, өзүбүздүн ишибизде колдоно алабыз депчи. Мисалы үчүн биз интернетке нерсе коюлду, демек бул деген коомдук нерсе, демек биз буну ала берсек болот деген ойдон биз алыс болушубуз керек. Анткени мисалы үчүн кандай 3 нерсени белгилеп кеттим, бул регистрацияга жараша. Мисалы үчүн кээ бирки талкуу группалар регистрацияга кирүү менен гана сиз ошол группанын ичине кире аласыз да. Эгер ошондой учурлар болуп калса, демек сиз билишиңиз керек, бул деген коомдук жалпы нерсе эмес, сиз бир кичинекей бир жеке бир private space деп коет, ошондой жакка кирип атасындай, жеке бир коомго. Ошол себептүү сиз ошол адамдардын уруксатын алышыңыз сөзсүз керек болот. Экинчи бул мүчөлөрүнүн саны. Мисалы үчүн ошол коомдо, онлайн коомдо 10 мүчө болсо, демек бул кичинекей коом. Сиз сөзсүз түрдө булардан уруксат алышыңыз керек. Кээ бирки коомдо мисалы үчүн mailing list деп коет, ошолордун адамдары мисалы үчүн 100, 1000 андан да ашык болушу мүмкүн. Аны жана онлайн трафик деп айтышат экен. Ошол жакта эгер адамдын саны көп болсо, сиз алардын баарынан уруксат алуу мүмкүн эмес да. Ошондон да сиз билсеңиз болот экен канчалык бул интернеттеги чөйрөнү сиз коомдук же жеке деп алып атасыз. Кийинкиси коомдун максаты, кимге арналган жана ошол нерсенин, ошол коомдун өзүнүн кодекстери жана ченемдерине жараша болот. Мисалы үчүн сиз бир коомду айталы үй бүлөдө зордук зомбулук көргөн коом дейли да. Мисалы үчүн бир үй бүлөдө аял зордук зомбулук көрдү, ал бир ошондой онлайн группага кирип, алардан да мындай жардам, психологиялык бир эме жактан жардам алгысы келет да, ал кирет. Демек бул өзүнчө кичинекей коом. Бул жерге сырттан изилдөөчүнүн кириши, бул изилдөөчү бул сырттын адамы болуп калат. Ошол себептүү сиз ошондой чөйрөгө туш келсеңиз, коомдун максатын билишиңиз керек да, ошого жараша иш кылышыңыз керек болот. Confidentiality деген жана купуялуулук канчалык сактоо мүмкүн? Бул да абдан чоң суроо да. Азыркы учурда ушунун негизинде чоң талкуулар жүрүп атат. Бул мурунку айтылып кеткен немеге байланыштуу болот. Канчалык сиз мисалы үчүн бир пост алсаңыз онлайн, ал канчалык ошол адамдын эмесин сакташыңыз керек. Анткени адам өзү бүт ачык даана берилип атпайбы, ушул тууралуу да талкуулар чоң азыркы учурда. Жана маалымдалган макулдук. Informed consent депчи айтылып атпайбы, канчалык ошол адамдардан биз макулдугун алышыбыз керек. Бул эмеге да жараша болот да, качан жана кантип алуу керек. Мисалы үчүн кээде сиз бир онлайн коом дискуссия жүргүзүп атса, сиз ичине кирип, мен ушундай изилдөөчү элем, мен деген сиздердин коомуңуздарды изилдегим келип жатат десеңиз, бунун зыяндуу жактары болуп калышы мүмкүн да. Мисалы үчүн жана зомбулукка кабылган аял кирип башкалардан жардам алайын десе, ал өзүнүн изилдөөнүн астында калып атканын сезип, ал коомдон чыгып да кетиши мүмкүн да. Эгер сиз башында ошентип ачык айтсаңыз, сиз ошол коомдун ички эмесин бузуп салган болосуз да. Бул жака адамдар кийин киргиси келбей калат. Ошол себептүү адам кичине мындай чувствительный болуп сезип, ошол коомду уюштурган адам менен да биринчи сүйлөшүп, кичине эме маалымат алып алсаңыз болот да, канчалык болот же болбойт деп. Же болбосо дискуссияны өзүңүздөр аралашып көргөндөн кийин, анан ар бир адамга индивидуально кирип, анан кийин уруксаттарын алсаңыз болот. Сиз ушундай жакшы бир талкуу жасадыңыз эле, сиздин эмеңизди колдоноюн дедим эле депчи, ошол жагын кийин ал адам менен уруксатын алсаңыз болот. Анан дагы бир айтып кетчү нерсе,
кандай гана тексттер болбосун, сүрөттөр болбосун, аудио же видео материалдар болбосун, сөзсүз түрдө алардын булактарын белгилөө бул өтө зарыл. Агай. Мен кыскача тездетейин. Бул жерде кандай зыян болушу мүмкүн, катышуучу деген суроо турулушу мүмкүн да. Зыяндын ар түрү бар. Биздин катышуучуну изилдөөгө катышкан катышуучуну уят кылып коюшубуз мүмкүн катышкандан кийин. Же болбосо аны жумуштан айдалышы мүмкүн. Же болбосо анын айткан сөзүн көрүнгөн жерде жайылта берсек, кекчил, жетекчи болсо баягын тутуп алып, сен эмне мени жамандадың деп туруп аны жумуштан айдашы мүмкүн. Деги эле зыяны көп. Ошоного биз кепилдик беришибиз керек. Жанагы катышуучу эч кимге айтпайм деп биз убада бергенден кийин андан алган маалыматты эч кимге айтпашыбыз керек дегенди бала айтып алалы. Назарбаев университетинде, Борбордук Азиянын ичинде кайсы башка университетте бар экенин билбейм. Балким биздин коллегалар, Австриядагылар айтышар. Бирок Назарбаев университетинде биз ушу процедураны жакшы жолго коюп алдык. Биздин бир дагы изилдөө этикадан текшерүүдөн өтпөсө изилдөө баштай албайт. Мугалимдер дагы, студенттер дагы, изилдөөчүлөр дагы. Болгону биздин магистранттар менен докторанттар факультеттин ичиндеги этика комитетинен өтөт. Ал эми мугалимдер болсо университеттин комитетинен өтөт. Текшерүүдөн өтүп туруп, анан изилдөө жүргүзүп алат. Кийинкисин көргөзсөңүз. Булда эмнени биз баягы заявка жазылганда биз эмени толтурабыз да, каалоочуларга болсо мен үлгүсүн көргөзүп жөнөтүп коем кийинчерээк. Мен электрондук почтамды калтырдым, көрсөңүздөр болот таанышып. Биз эмени жазабыз? Изилдөөнүн максатын толук түшүндүрүп жазабыз жанагы эмеге, заявленияга. Изилдөөнүн суроолорун жазабыз, усулдарын жазабыз түшүнүктүү кылып. Себеби текшерген адам ушу изилдөөнүн эмне экенин билбесе, ал текшере албай калат да. Бир этикага кандай байланышы болот дешиңиз мүмкүн. Этикага текшерген адам сиздин изилдөөңүздүн усулдугун, жакшы, жамандыгын карабайт. Бирок ушул усулуңузду түшүнүп, анан зыянын карайт да. Кийинкисин көргөзсөңүз да Бактыгүл. Бирок эң негизгиси мындай маселелерди сөзсүз көргөзүшүбүз керек. Биз маалыматтын анонимдүүлүгүн кантип сактайбыз? Кантип кепилдик беребиз? Конфиденциальность деп атабыз. Жанагы адамдардын аттарын колдонбой, псевдоним колдонобуз, ушуну биз ачыктап жазып беришибиз керек. Эч кандай зыян болбойбу? Кандай пайдасы болот? Анан төмөн жагында турат маалыматтуу макулдук, informed consent. Биз Казакстанда 3 тилде же 2 тилде жазгыла дейбиз. Эмне үчүн? Тапшырганда. Алар изилдөөнү орус тилинде жүргүзсө, орусча баягы катты да кошо тиркеш керек. Казакча жүргүзсө, казакчаны да кошо тиркеш керек. Ал эми эң төмөн жагында маалыматты топтоо усулдарындагы үлгүсүн жазып бериш керек биздин балдар. Мисалы үчүн ал жерде одоно суроолор болсо, мисалы үчүн ай сенин зарплатаң канча деген суроо болсо, ал адамды өтө ыңгайсыз абалга коет да. Ошондо сен буну суроону койбо деп туруп, комитет ошону оңдогонго аракет кылат. Демек бул суроолор экен. Кийинкисин көргөзсөңүз, текшерүү ушундай болот. Жашыруун текшерүү болот. Жашыруун дегенде жанагы студенттин же изилдөөчүнүн атын өчүрүп туруп, текшерүүчүлөргө жиберет. Анан текшерүүчүлөрдүн комментарийлерин бергенде баягы изилдөөчүгө көргөзүлбөйт. Ошондо эки жактан жашыруун болот. Эки адис текшерип, 2 жуманын ичинде мындай жообун беришет. Болот, жүргүзө бер сен изилдөөңдү, же болбосо оңдогун, же кайрадан тапшыр деген мындай жоболор менен тапшырат. Эгер ошол изилдөө минималдуу тобокелден жогору болсо, студенттердин изилдөөсү дагы университеттин комитетине кетет. Эми акырында бизде сиздерди дагы бир катыштырып, интерактивдүү биз Бактыгүл экөөбүз 4 кейс даярдадык. Ушуга активдүү катышып берсеңиздер, каалагандар бизге могу жерден микрофонуңуздарды жандырып алып жооп бериңиздер. Каалагандар SMS менен чатка жазыңыздар. Биз сиздерге 4 өзүбүздүн тажрыйбабыздын негизинде 4 мисал келтиребиз. Бул мисалдардын сиздер окуп туруп, ушул жерде Бактыгүлдөн сураныңыз, Бактыгүл окуп берет. Сиздер кайсыл этика маселеси ушул жерде бузулган? Жана ушуну кантип чечет элеңиздер, ушул жерде айтып бериңиздерчи гана. Бактыгүл баштадык, Ушул акыркы бүтүрөбүз ушу менен. Биринчиси. Азыр мен жылдырып алайын. Сейчас. Окей. Изилдөөчү даярдаган маалыматтык катта бардык катышуучулар өз ыктыярдуу экендиги так көрсөтүлгөн. Уюмдун жетекчиси изилдөөгө уруксат берет. Ошондой эле менден сиздерге жардам болсун деп изилдөөгө катышуу үчүн жумушчуларды тандап берет. Бул жерде кандай этикалык маселелер көтөрүлүп жатат? Да. Эмне бузулду бул жерде? Жазсаңыздар болот, же микрофонду жандырып алып айта берсеңиздер. Эмне бузулду? Жетекчинин жумушчулары тандап бергени. Ошондо эмне бузулуп атат бул жерде? Кайсыл этика бузулуп? Жумушчулардын укугу бузулуп жатат бул жерде. Эмне деген укугу? Балким жумушчулар катышкысы келбейттир ал эмнеге. Туура. Ошону эң туура, ошону сөзү менен айтсаңыз, этиканын сөзү менен. Ар бир катышуучу өз ыктыяры менен катышуусу керек деген принцип болуш керек. Эч ким эч кимди мажбурлабайт. Жетекчи баргыла, силер катышкыла деп айта албайт да. Көрдүңүз
Аябай жакшы. Жакшы, кийинкисине Бактыгүл. Ооба. Изилдөөчү план боюнча талаа иштерин жүргүзүп, изилдөөгө маалымат топтоо үчүн бир университетке кирүүгө аракет кылат. Анын убактысы өтө аз жана сөзсүз ошол университеттен уруксат алышы керек. Бирок университеттин жетекчилери жаш изилдөөчүгө маани бербей, ал менен жолукканга убактылары болбойт. Изилдөөчү ошондо өкмөттө же министрликте иштеген тааныштарын издей баштайт. Ата-энесинин жардамы менен жогорку кызматта иштегендерди таап, алар университетке телефон чалышат. Ошентип изилдөөчү университеттен уруксат алууга жетишти. Тааныш болуп кетип атпайбы бизге? Кана кимдер айтат? Кайсыл эреже бузулду? Этиканын эмне эрежеси бузулду? Салмаспагай жооп берсем. Мейли. Бул жерде ошол ар бир министрликтеги жетекчилер өздөрүнүн жумуш ордун так билбегендиги, жоопкерчилик жок болуп атат мында. Жаш окутуучу деп көңүл бурбай атат. Ошол кемчилик. Андан кийин талап кылбастан изилдөөчү дагы ата-энелерине башкадан жардам сураганы кемчилик болуп атат. Ооба. Ошондо эмне сунуш кыласыздар? Ошону дагы айтсаңыздар, себеби бул жерде этикага жакындаштырсаңыздар, изилдөөнүн этикасына. Мен жооп берип коеюнбу? Макул. Жамал эжеке. Саламатсыздарбы? Бул жерде бул кейс биздин контексттен алынган кейс го дейм, аябай жана Кошуна мамлекет деп коелу. өтүр чектке чейин жок, биздин контекстке ылайык келген кейс экен бул. Бул жерде ошо изилдөөгө катышып атышат, бирок эме беришпеди да, уруксат берген жок, просто аларга жанагындай мажбурлоо болуп калды. Анан бул жерде такыр этика деген жок болот. Аны жазып койсо да, изилдөөсүн жазып койсо да, ал эч бир талаптарга жооп бербейт, ал мындай valid data болбойт да. Зыяны кандай болот Жамал эжеке, ушул изилдөөнүн зыяны? Мисалы азыр бул жерде мисалы үчүн изилдөөгө катышкан болсо деле, ошол катышуучу деле толук маалыматты деле бербейт болуш керек деп ойлойм. Коркот, эптеп жооп берет. Себеби бул маалыматты министрге айтып барат деп коркот. Бирок ошондо дагы жооп бергенде дагы баягындай жакшы жактарын иши кылса, жамандабаш керек, жамандабаш керек, жакшы жактарын жок болсо дагы табыш керек. Жооп берип жатып дагы мээсинде ошол адам министрлик болобу, кайсыл университеттин ректору болобу, ошол адамдар оюнда болот да. Ошол жерде сиз изилдөөчү болсоңуз, министрдин адамы катары көрүнөсүз да баарына. Ошондо ушул изилдөөчүгө эмне сунуш кылат элеңиздер сиздер, урматтуу кесиптештер? Эмне кылыш керек ушул изилдөөчү? Башка жолун кантип тандаш керек? Проблема болуп атат да. Талап кылыш керек. Өзү кимден талап кылыш керек? Ал изилдөөчү талап кыла албайт да. Менин оюмча изилдөөдөн баш тартышы керек. Жок. Анда диссертацияны жактай албай калат. Айтсаңыз. Бул жерде жана изилдөөчү ошол ишканага же университетте изилдеген иштин жыйынтыгын пайда алып келгенин түшүндүрүш керек жетекчи. Эң жакшы. Мен ошондо эки тараптан жетекчиге айтыш керек, эгерде ушундай нерселер болсо, силерге штабда болот. Бул жакта өнүктүп кетесиздер дегенде анан болот. Ошондо болушу мүмкүн. Туура. Бул жерде изилдөөчүгө менин студентим болсо сунуш кылат элем. Сен ошол жерде отуруп алып, өжөр болуп алып, аларга жагынып, кошо жүрө бер. Университетте жүрө бер, кирип чыга бер. Барып алып качып кетип калбагын. Бирөөнүн зонок кылып эме кылбагын. Өзүң ошолордун ишенимине киргин. Изилдөөңдүн пайдалуу экенин ошолорго ишендиргин. Өздөрү уруксат берсин. Ошондо сага алар ачылат деп айтат элем да. Аябай жакшы. Бактыгүл эжеке, 3-чүсү калды, 4-чүсү. Келиңиз. Изилдөөнүн башында изилдөөчү окуу жайдын жетекчилерине маалымат каттай изилдөө учурунда катышуучулардан, респонденттерден алынган маалыматтарды эч ким менен бөлүшпөйм деп так түшүндүргөн. Ошентсе да окуу жайдын жетекчиси биз окуу жайды өнүктүрсөк болот экен, ким эмне деп айтты, мага айтыңыз деп изилдөөчүдөн сурайт. Эгер изилдөөчү жетекчинин сунушун аткарбаса, жетекчи каршы болуп изилдөөчүнүн ишине тоскоол болуусун да күтсө болот. Ким кандай ойлойт эми? Бул жерде конфиденциальность бузулган, кечиресиз, мен айтып койсом болобу? Макул, конфиденциальность. Ооба, бул жерде айтылбаш керек деп жатат, бирок жетекчиси мажбурлап ошол маалыматты алып жатат. Ооба.
Анонимность. Анонимность, да. Ким экени? Анонимность это кто? Ким экени? Конфиденциальность маалыматтын жашырундугу. Ооба. Ооба. Аябай жакшы. Аябай жакшы. Эми макул акыркысына өтүп коелу. Өтө жакшы аткарып атасыздар. Бул так келиңиздер. 4-сүн окуй берейинби? Келиңиз, Бактыгүл. Изилдөөчү интервью деген маалымат топтоосун мыкты үйрөндү. Ал катышуучулар менен жакшы мамиле түзүп, терең маалыматтарды ала баштады. Интервьюлардын биринде бир катышуучу окуу жай жөнүндө жана иштеген жетекчилер жөнүндө олуттуу окуялар менен бөлүштү. Анын айткандары изилдөө үчүн маанилүү болгон. Бирок кийинки күнү ошол эле катышуучу изилдөөчүгө кайрылып, маектешүү учурунда айткандарын колдонбоңуз деп суранды. Анткени маектешүү учурунда ага терапиялык эффект таасирин тийгизип, ал көп нерсе менен бөлүшкөнүн айтты. Көрдүңүздөрбү? Кече ушу ачылып көп нерсе айтып бердим. Эми ушуну кошпой эле койчу деп атат да. Не кылат элеңиз сиз изилдөөчү болсоңуз? Чатка деле жазсаңыздар болот. Ооба, ооба. Жок, кече айттың, болду эми сени жаздырып алдым кассетага. Кече эмне айттың анан дейбизби? Өзүң айттың го деп. Чолпон эже кол көтөрүп атат. Мак биз көрбөй атабыз, Чолпон эжеке. Чолпон эжеке. Угулуп атабы үнүм? Ооба. Саламатсыздарбы? Азыр мен ачып алайын. Бул жерде терапиялык эффект деп атпайбызбы, таасирин тийгизип деп. Бул жерден ошол респондентке биз, то есть изилдөөчү түшүндүрүү ишин жүргүзүш керек да, купуялуулугун. Ал эч кандай жабыр тартпайт. Объективдүү, субъективдүү дагы таасирлер тийгизбешин айтыш керек да. Анткени ал өзүнүн алгач макулдугун берди. Ооба. Макулдугун берген эң сонун. Бирок Чолпон эжеке, макул сиз түшүндүрдүңүз, но все равно ай койчу, алып эле койчу дей берсечи, кандай кыласыз? Алып эле кое берчи десе, анын ичинен эң негизги основнойун сууруп алыш керек да. Основной биз үчүн керектүү боло турган, изилдөө үчүн керектүү боло турган бир основной жагын таап чыгыш керек. Ооба. Гүлнур эжеке да айтып атат, анын оюн сыйлашыбыз керек, кошпош керек дейт. Мен дагы бул өтө кыйын маселе, ошон үчүн этика бул дилемма да. Кошпой коеюн десең ушундай сонун нерселерди айтты. Кошоюн десең ал мындай суранып атат. Аны урматташыбыз керек. Биз этика ушул дагы урматтоо да. Анын оюн, пикирин урматташыбыз керек. Балким ортодо пикирге келишибиз керек да. Анын айткан жерлерин кээ бирки алып кой деген жерлерин алайын, калгандарын кошом деп туруп бир ортого пикирге келишибиз керек да. Жок, кече айткан болду, сенин сөзүңдү эми колдоном. Болду, макулдук бергенсиң дегенибиз бул туура эмес болуп калат. Чоң рахмат. Мен бүттүм, Бактыгүл ушул жерде жыйынтыктай бересизби? Жыйынтыктай бере элем да 5-чини калтырып. Демек, изилдөөчүнүн милдетин жалпы эле айтып кетсек, изилдөө планын жакшы иштеп чыгуу, изилдөөнүн катышуучуларын коргоо, маалымдалган макулдук алуу жана informed consent деген купуялуулукту коргоо, илимий тактыкты сактоо, кодекстерге ылайык изилдөө жүргүзүү жана алынган маалыматтарды туура таркатуу. Биз буну жалпы белгилеп кеттик. Буларды айтуу менен кошо да биз акыркы биздин сунуштарыбыз бар. Бул биз сунуштабайбыз, биз ушундай эмелерди көтөрүп чыгалы дейли, агай менен чогуу. Анан сиздердин да оюңуздарды билгибиз келип атат да бул жерде. Негизи бул жакта катышуучулар изилдөөчүлөр да бар, туурабы? Сиздер өзүңөр изилдөө кылганда ушундай этикага байланыштуу кандай сабактарды алдыңыздарбы, тренингтерди алдыңыздарбы, жетекчи менен болгон мамиле, ушундай сыяктуу нерселер менен бөлүшсөңүздөр. Ушунун негизинде, ушундай талкуулардын негизинде анан кийин биздин акыркы максатыбыз аягында биз да каалайт элек Кыргызстанда жогорку окуу жайларда ушундай этика комитеттери ачылып, жана ушундай биздин этика кодекстерибиз бар болуп, ошону изилдөөчүлөр туура үйрөнүп, жетекчилер туура үйрөтүп, аягында биз чогулткан маалыматтарыбыздын баары изилдөөбүз бардыгы туура жакшы этикалуу жолдо жүрсө деп каалайт элек. Рахмат. Эң жакшы. Бактыгүлдүн акыркы сөзүнө мен да кошулуп кетейин, урматтуу кесиптештер. Чоң рахмат укканыңыздарга. Этика комитетин эгер Кыргызстанда түзсөк, бул комитетти адистер түзүш керек. Адискөй адамдар. Кайдагы бюрократ келип алып, жанагы полицейге окшоп отуруп алып, акча кылуу жолун эмес, себеби алар изилдөөнү түшүнбөстөн эле жанагы взятка, коррупция болбостон, адискөй адамдардан турган этика комитетин түзүү деген биздин ойлорубуз бар да, ушундай деген. Ушуну менен жыйынтыктадык биз,
ооба. Рахмат, Бактыгүл, Дүйшөн, чоң рахмат сиздерге кызыктуу вебинарыңар үчүн. Жана башында айткан сурооңорго кичине кошумча киргизе кетели. Силер суроо таштадыңар, бул жерде Кыргызстанда университеттерде ушул маселе кандай көтөрүлүп жатат деп. Кыргызстанда бир топ университеттердин мындай ишти колуна алып башташты. Мисалы үчүн Аутсада этика комитети бар. Ал жерде изилдөөчүлөр атайын топ түзүп, ушул комитетти иштетип жатат. Аутсада ар бир изилдөө жүргүзгөн илимпоз, мугалим же болбосо магистранттар ошол комитеттен атайын текшерүүдөн өтөт. Ал үчүн өзүнүн долбоорлорун алдын ала жөнөтүп, алар ошо этикалык маселелерди карап чыгып, анан уруксат бергенден кийин өздөрүнүн иштерин жүргүзүшөт. Бул эми кошумча катары айтып кетели. Андан сырткары мүмкүн башка жогорку окуу жайлардан дагы мугалимдер кошумчалары болсо кошумчалашар. Мен ойлоп атам мүмкүн Утсада сөзсүз болуш керек. Жамал айтып кетти окшойт. Анан Манаста деле мүмкүн бардыр. Ошол жөнүндө айтып кетсе болот. Анда биз азыр дискуссияны ачсак, талкуубузду суроолоруңуздар болсо чатка жазыңыздар же болбосо колуңуздарды көтөрүп ушу талкууну баштасак болот. Кимдерде суроо болсо микрофондорду жандырып, Бактыгүл менен Дүйшөн агайга суроолорду берсеңиздер. Жамал колун көтөрүп жатат. Дүйшөн агай, Бактыгүл, сиздер презентация кылганыңыздарга чоң рахмат. Так, даана жана негизги ушул убакыттын ичинде негизги маалыматтарды берген үлгүрдүңүздөр. Мен дал келген жерде эле мактана бермей адатым бар. Дүйшөн агай менин бир убакта студенти болгонуна, кийин кесиптеш болгонуна, кийин үй бүлө касында жакын адамдардан болуп калганына дайым сыймыктанып жүрөм. Агай, сизге чоң рахмат. Бактыгүл да силерге да чоң рахмат. Мен бир суроом жана комментариym бар эле. Жана Бактыгүл айтып, биздин да ушундай университеттерде сиздер айтып өттүңүз эле. Бардык университеттерде изилдөө отделдери, бөлүмдөрү жана этика комитеттери болсо жакшы болмок. Бардыгында эле билбейм кайсы университетте бар экен. Менин бир комментариym, Бактыгүл, сиз айтып өтпөдүңүзбү, биз изилдөө жүргөнгөндө уруксат алуу үчүн жана чай бергенбизде кээ бирлер акча бериши мүмкүн деп. Мен ошону ойлоп атам да, туура эмес го деп. Анткени сиз чай берсеңиз башкалар акча берген болсо, балким бир жолу кылгандырсыздар, же антропологияда ал мындай боло бере турган көрүнүштүр. Бирок эгерде чай же акча берип койсо, мисалы бүгүн мен берип койдум деле, эртең мисалы Мукаррам эжеге ошол эле же контекстке барып изилдөө жүргүзүп калса, алар да үмүт кылып калат, жанагыда Жамал акча бербеди беле, Мукаррам сен эмне бересиң бизге дегендей болуп, мындай ошондой мамилеге көнүп калышы мүмкүн да. Андан тышкары айтайын дегеним, биздин ошол контекстте изилдөө маданияты жакшы калыптана элек болгондуктан, мисалы биз Бактыгүл, сиздер Германиядан контекстинде мисалдар келтирдиңиздер, Дүйшөн агай, сиз Казакстан мисалдар келтирип атасыздар. Биз бул жерде изилдөө жүргүзүп атканда Кыргызстандын контекстинде изилдөө маданияты калыптанбагандыктан бир гана мугалимдер эмес, бүт эле калктардан деле мындай изилдөө интервьюларга уруксат алуу, эмелерди алуу бир топ убакытты талап кылат экен да. Аны түшүндүрүп баштап, анан түшүндүрүп ушундай кылып айта берчи, бул суроону бере бер дейт. Анан жок, түшүндүрөйүн деп туруп, мына кагазга кол коесуң, мына десем, кагазга кол кой дегенде коркуп башташат экен да. Бул эмне болот? Эмне болгон кол коем? Эмне үчүн болгон? Кайра түшүндүрүп баштайсың. Анан кагазга койдуруп баштасаң, кайра ойлонуп баштайт экен да, бул эмне максатта колдоносуң депчи. Анан ошо бир топ маданият калыптанбагандыктан бир топ кыйынчылыктар болуп калат экен. Анан суроом сиздерге, жана балдардан эме алганда, уруксат алыш үчүн өздөрүнөн жана ата энелерден да алыш керек дедиңер го. Суроо мугалимдерден кээ бир учурда, мисалы академическийге суроолор болгон болсо, мугалимдерден эле алып койсок жетиштүү болобу же да болбойбу, ата энеге да кайрылышыбыз керекпи? Биринчи суроом. Экинчи суроом, жана тобокелчилиги жогору категориядагы адамдар дедиңиздер, аялы катмардагылар деп өттүңүздөр. 18 жашка чейинки ал балдарда азыр бердим. Андан тышкары аялы катмардагы, мисалы психологиялык, психикалык жактан оору адамдар, же ушундай өзүнүн агай же Дүйшөн агай айтып өттүңүз, окуса деле барып түшүнбөйт, маанисин түшүнбөйт. Informed consent бир анкетаны берсеңиз деле түшүнбөшү мүмкүн да. Ошол адамдардан кантип уруксат алып иштешсе болот? Кесиптештерге, изилдөөчүлөргө ушул жооп берсеңиздер, ошолорго жардам болот деп ойлойм. Рахмат. Бактыгүл, баштаңыз. Рахмат. Ооба, башынан баштайын.
Чоң рахмат Жамал эже сурооңузга. Бул тактап кетчү нерсе, мен деген жана чайда айтканым, бул мурун мен 2005 жылы социологиялык опрос жүргүзгөндө биз ошону колдонгонбуз да, негизичи. Мисалы үчүн антропологияда кандай, мисалы үчүн бир адам менен сүйлөшөсүң, анан ал интервью болбой калса эчтеке эмес, кийинки адамга барасың. Ал эми социологияда мисалы үчүн опросник бар, канча деген узак суроо бар. Ошол учурда мисалы үчүн барганда эле адамга эртерээк айтабыз да, бул деген ушунча беттен турган опросник, бул деген мынча саат кетет деп айтабыз. Ошондо эле кээ биркилер баш тартыша башташат да. Анан ошондо биз ошол социологический опрос жүргүзгөндө анан ошондо чай бергенбиз. А менин кейсимде антропология өзүмдүн сөзүңүзгө аралашып. Мисалы, катышуучу опросникте 200 адам болсо, 300 адам болсо, 200-300 чай таркаткансыздарбы? Биз негизи ошентип таркатканбыз. Бул чоң эме болгондо, чоң проект болчу. Ошондо биз ошол кайсыл адамдарга санына жараша биз ошол чоң коробка чайларды алып таратылган учуру болгон. Бул бир. Анан экинчи нерсе, мисалы үчүн мен өзүмдүн изилдөөмдө айтпадымбы, мен акча берип, мен талай изилдөөсүн бузгум келген жок депчи. Анткени чындап эле мен сизге акча берди дебедим. Мен жөн эле мисал катары айттым, акча берсе туура эмес. Анткени ошондой күткөн учурларда болгон. Мен мурунку вебинарда деле айтып кетпедим белем, ага чейинки бир изилдөөчү келип ушундай чоң нерселерди берип, анан "А сиз эмне бересиз?" деп менен сураган депчи. Ошол эсимде өткөнкүдө. Ооба, мурунку вебинарда ошо айтып кеткеним. Анан туура мисалы үчүн балдарга келгенде, эгер мен өзүмдүн кызымдын эле кейсин алсам, мисалы үчүн Германияда ал садикке барат, мисалы үчүн садикте эмелер бар да, мисалы үчүн атайын келип, изилдөөчүлөр садиктерге келип байкашат да, көп бул жакта жакшы өнүккөн. Ошондо бизге дайыма эмелерди, барактарды берчү, ушундай адам жүргүзүп атат, изилдөө каршы эмес болсоңор, эгер каршы болсо, эки түрдүүчө жүрсө болот да. Эгер каршы эмес болсоңор кол коюп койгула дейт, же болбосо айтып туруп, эгер каршы болсоңор анда бул колду жазып койсоңор болот деп эки түрдүүчө эме берилет. Бул жакта негизи ошондой ата-энелерден да уруксат алат да, негизичи. Ал эми Кыргызстандын контексти деп сиз абдан жакшы сонун маселе көтөрүп атасыз. Кыргызстандын контекстинде изилдөө маданияты негизи биз кандай этика кодексин кабыл албайлы, кандай принциптерди эметпейли, мындай кабыл албайлы, биздин өзүбүздүн маданиятыбызга ылайыкташтырып анан жасашыбыз керек да. Негизи эч качан батыштыкын алып эле ошону copy paste деп коебуз го, кандай бар ошондой элдерден мажбурлоо деген болбойт. Ошол себептүү жана маданиятына кароо, адамдардын түшүнүктөрүнө жараша кылуу керек. Ооба. Рахмат. Дүйшөн, сиз жооп бересизби? Мен кыска эки темасына жооп берейин. Жамал абдан көп эмени жакшы идеялар айттыңыз. Биринчиси жанагы, эгер жанагы катышуучу адам эме кылса, өзү маалыматты түшүнбөй калса, ар кандай аялуу катарларды эме катмар деп атабыз да. Мисалы үчүн билими жок болсо, же болбосо ата-энеси жок болуп, балдар үйүндө жашаса, же болбосо жана психикалык оорулуу болсо, ал учурда аларды булар эме кылбайт экен, өздөрү түшүнбөйт экен, алардан мен уруксат сурабайм деген туура эмес. Андан көрөк алардын туугандарынан же опекун деп коебузбу, ушул билимдүү адамдан сөзсүз алыш керек. Ал билимдүү тууганы барып туруп, ай, бул жерде мен бул балага зыяны тиет экен, мен уруксат бербейин деген, алар кепилдик бериш керек, ошондо гана изилдөө жасайсың деген атайын положениясы бар. Ал эми биринчиси сурооңуз дагы аябай жакшы болду. Кээде биздин адамдарыбыз, мен наивный деп айткандан алысмын, бирок кээ бирде биздин адамдарыбыз аябай ишенчээк да. Мисалы үчүн Канададан изилдөөчү келсе, Америкадан келсе, Англиядан келсе, ал бул кыйын адам, аябай профессионал, этикасы жакшы деп болгон нерсени ачылып айта беребиз да. Баягы кат берсе деле катын карап койбойбуз. Ошо мен өзүм да Канададан келгенде, мектептин директоруна мен кат берсем, жакшы эле кат түшүнүп жазып алган эле. Эртеси педсовет болуп атканда, баягы мен мындай педсоветте отурсам, ошол учурда кыйын учур эле да, жанагы 2001 жыл болчу да, бир мектепте. Ошол учурда педсовет өтүп атып, кагазга бир нерсе жазып атыптыр. Жакшылап карасам, менин кагазым. Артына жазып атыптыр да, педсоветтеги замечанияларынчы. Мен ойлодум, ушундай маанилүү кат ал эжеке үчүн жөнөкөй эле кат экен да. Ал үчүн маанилүү эмес экен. Ал бул каттын негизинде керек болсо мени соттосо да болот. Эгер мен ушул жерде айткан нерселеримди ишке ашырбастан, эжекени ашкере кылып, сүрөткө тартып, эртең мен публикациямда өтө жаман кылып, аны маскаралаган болсом, ал эжеке мени керек болсо штраф кылып, же болбосо сотко бериши мүмкүн да. Бирок биздин адамдар аны түшүнбөйт деген менен мен эмне кылышым керек? Биз илимпоздор, биздин адамдар билбейт, алар ишенет деп койбостон, ошол өздөрүнүн укугун айта кетишибиз керек. Ай, кое туруңуз. Сиз ишенип атасыз, бирок все равно
Эгер мен болбосом башка бирөө маалыматты алып алып жаман колдонушу мүмкүн. Бул сиздин укугуңуз деп кошо айтып кетишибиз керек. Ушул менин принципим. Жамал рахмат сурооңузга. Мен өзүм тааныштырбай айтып баштап турмун. Мен Жамал Борбордук Азия университетинен чыктым. Мен бир кыскача мен айтып берейин. Тажрыйбадан агай сүйлөп атса эстеп кеттим. Биз ошондой мектепте изилдөө жүргүзгөнүбүздө баягы изилдөөбүздүн интервьюга бардык да. Кызык бир учур болду. Мисалы жетекчибиз канадалык профессор да Бернет деген эжеке. Ал экөөбүздүн мектепке барып интервью алып атсак, эми ал англис тилчи мугалимдерден алып атса, алар жана канадалык профессор бул иностранец болгон үчүн жакшы жактарды көргөзүшүбүз деп эле чыныгы жүзүн көргөзүшүбүз келбейт да, чыныгы картинаны ала албагандайбыз да. Только мектебин мактап, жакшы жактарын гана айтып, мындай ошондой учурлар болуп калат экен. Ошо рахмат сиздерге. Рахмат. Жыргалбек кол көтөрүп турат. Жыргалбек, сурооңуз болсо берсеңиз. Рахмат эжеке, саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар. Бүгүнкү бактылуу эжекеге Дүйшөн агайга чоң ыраазычылык билдирем. Жакшы түшүнүк алдык бүгүнкү маалыматтан. Анан мен азыр мына бул изилдөө этикалык маселелер боюнча жанагы өспүрүм балдарды же чоң кишилерди изилдөөдө, ошол изилдөө талаасында аларды баягы эксперимент жүргүзгөн же башка учурларда сүрөткө тартып, аларды макулдугу менен киргизсек, ошондо биздики туура эле болуп атабы же болбой калабы? Маселен ошол өспүрүм балдар деп көрөлүчү. Анан кийин Дүйшөн агайдын жанагы сунушу этикалык комитетти түзүү болуп атпайбы? Ошону ачуу зарыл депчи. Ошол ар бир жогорку окуу жайдын өзүндө болгону дурусбу же бул кайсы жери эмеге ачыш керек да? Мен ошону ойлонуп атам. Кайсы жерге ачсак, же атайын мамлекеттик деңгээлде бир жерде болуш керекпи? Бардык бирдиктүү орун алган жер. Рахмат. Ооба, мен баштасам. Чоң рахмат сурооңузга. Сүрөткө келгенде биз мисалы үчүн адамдын маалымдалган макулдук деп албадыкпы, ошонусун эки түрдүү айтып кетпедикпи? Ооз-эки алсаңыз болот, анан жазуу түрүндө деп. Мен анан сунушту айтып элем, айрыкча сүрөткө келгенде жазуу түрүндө алып алсаңыз өзүңүзгө жакшы да. Анткени кийин аны бир жактарга чыгарганда да анан ал адам сизге айта албайт да, сиз колун коюп бергенин көрсөтө аласыз. Бул бир. Экинчиден, колдорун алып алсаңыз кийин өзүңүз каалаган жактарга мындай коркпой кое бергениңизге жакшы болот. Демек, сүрөткө айрыкча келгенде жазуу түрүндө алсаңыз деп сунуш берет элем. Ооба, мен дагы ошо сүрөткө келгенде сиз толук анык эмесин бала түшүнүш керек. Эмне үчүн сүрөткө түшүп атат? Сиз кайда барып колдоносуз? Макул болгондо анан кийин таталасыз да. Кээде биз мындай фотоаппаратты алсак эле көрүнгөнүн тартып алып, анан конференцияда чыгара беребиз. Бул одоно бузуу да, алардан уруксат сурап койбойбуз. Анан көп учурда балдардан алуу өтө көбүрөөк тоскоолдук болот. Сиз мисалы үчүн изилдөө жүргүзсөңүз, мугалимден алсаңыз дагы болот уруксат сурап. Бирок балдарды ошондо да тартпай коюшуңуз керек да. Балдардын сүрөтүн тарта турган болсоңуз, алардын ата энесинен да сураш керек. Себеби балдар өзү билбейт. Алар сиз сүрөттү кантип колдонушуңузду. Ал эми экинчи бул комитет боюнча биздин сунушубуз азыр Бактыгүл экөөбүз дагы мындай толук эме кыла элекпиз, мындай дагы эле ушул жерде отурган Илимпост биздин коллегалар бар да. Менимче мындай жанагы Америкада болобу, Канадада болобу, аз Казакстанда аракет кылып атышат. Бир коом ассоциация түзүлсө деген ой бар да. Мындай социалдык, гуманитардык изилдөөчүлөрдүн коому ассоциация деп туруп, олар мындай принциптерин иштеп чыкса, анан бул мамлекеттик деңгээлде жанагы текшерүүчү структура болбостон, мындай адистердин коому болсо, анан ар бир окуу жайда болсо, ар бир окуу жайда өзүнүн этиканы текшерүү комитети болсо деген сунушубуз бар да азырынча эми. Бул эми сүйлөшүп баштадык. Азыр Мукаррам эжеке аябай жакшы айтты. Ошо Аустрияда эжекелер менен кошо, Манастагы эжеке агайлар менен кошо чогуу ушуну талкуулап алдыга жылдырбасак, мындай кээде одоно бузуулар өтө көп да. Ушундай эмелер адамдардын укугун бузуулар эч ким деле мындай көңүл бурган адам жок болуп атат ушуда. Рахмат. Бул жерде Дүйшөн агай ошо сүрөттү мындай изилдөө талаасында пайдаланууда да. Анын балким баягы көзүн тосуп коюшат. Же ошондой кылып пайдалан. Мен көзүн тосуп койгонго мен анча деле мен ушуну неме фан эмесмин да. Көзүн тоскондо и так коркунучтуу. Ал көзүн кайсы учурда тособуз? Жанагы адам кылмышкер болсо, жаман иш кылса көзүн тособуз да. Лучше тоскош эле керек го агай. Менимче. Анын үчүн жакшы процедураларда этикадан комитеттен өткөзүңүз, баладан уруксат алыңыз, ата энесинен уруксат алыңыз, анан колдонуңуз. Бирок
Баланын сүрөтүндө сиз дагы изилдөө жүргүзө берсеңиз андан жакшы болот дегеним да. Баланы мен сүрөткө тартыңыз, бирок аны өзүңүз үйдө колдонуңуз, изилдөөгө эмес. Рахмат. Кийинки Чолпон колун көтөрүп турат. Чолпон, сурооңузду берсеңиз. Угулуп атабы? Угулуп жатабы? Ооба. Вебинар абдан кызыктуу болду. Бизге тааныш болуп атат. Анткени биз дагы көл өрөөнүндө көптөгөн изилдөөлөргө катышып жүрөбүз. Анкета түрүндө жана ооз-эки баяндоо түрүндөгү. Мен ошол учурда өзүмдүн практикамда булардан айтайын дегем. Жанагы биз чай берүү боюнча сөз кылып калбадыкпы? Акча берүү боюнча, чай берүү боюнча. Мен бир жолку угулуп жатабы? Ооба. Угулуп атат. Бир жолку ушундай изилдөөмдө улуу муундагылардан алыш керек болуп калды да. Анан улуу муундагылар болгондо менин ата энемдин тааныштары жана алардын тең туштары ошол эле учурда улуу чоң эне чоң аталар окшогондор. Алар болсо биздин менталитетибизде бар экен да, барганда кызыбыз келди деп сөзсүз түрдө бир башкача мамиле кылышат да. Алар болгонун жүрөгүндө болгон баардык айта турган сөзүн сыртына чыгарып айтып беришет. Ошол учурда аларга биз куру колдо бара албайт экенбиз. Анткени мен алардын көз алдында өскөн кызмын. Алар баягы ишенич менен мага мамиле кылып атат да. Мен бул жерде мен аны деген баягы чай берди, мен аларга чай бердим интервью алыш үчүн деп ойлобойм. Мен ал жерден аларга болгон сый урматымды көргөздүм. Ошол эле учурда алар дагы мага кошуна колоңдорум ушундай круг түзүп беришти да мага. Атайын круг түзүлүп отуруп депчи. Ушундай учурга туш болгонбуз. Анан дагы бир нерсе, жанагы аял катмарлар деген жакка мен муну айтат элем, психикалык жактан эмес, аракетке жөндөмсүздүк деген туурараак болот го дейм да. Анткени психикалык жактан жабыр тарткандардан это невозможно. Анткени биз деле андайлардан алып көрөлү дегенде это була невозможно. Өзүм да корком. Мен анткени баягы аял затымын да, коркпосуң да, чаап ийеби, согуп ийеби, же кандай бир туура эмес движение кылып ийеби, көз караштары депчи. Аракетке жөндөмсүздүк дегенде мындай болуп калат, колу буту жагынан баягы кемчил болгон адамдар бар да, бирок туура ой жүгүртө алган, өзүнүн оюн толук түшүндүрө алган адамдар бар да. Бирок баягы аракет кыла албайт да колу буту жагыначы. Мына ошондойлор ошол катмардын мындай кандай бир тууралаак, менин бир жеке оюм да эми, тууралаак койсо кандай болот дейм да. Анан изилдөөдө деген жанагы терапиялык эффект дегенге дагы мен бир айткым келет да. Таасирин тийгизгенде ушундай таасирин тийгизет экен биздин менталитетте, көз карашыбызда биз бир жолу жалаң аялдардан алганда аялдар эжекелер, жеңелер эртеси күнү телефон чалган адамдар болгондо сен менин точно чын эле чыгарбайсыңбы атымды, менин окуямды кичине мынтип койбойсуңбу, анткени окуп калсачы, менин кызым бул жерде окуйт эле, университетте окуйт эле, Бишкекте окуйт эле, билип калсачы депчи, бул окуя биздин эле үй-бүлөбүздөгү окуя эле дегендер да болду да. Аларга туура түшүндүрүү иштерин дагы жүргүзүүгө, туура түшүндүргөнгө аракет кылдык. Анан дагы бир жолу саясий мүнөздөгү бир анкетаны жүргүзүш керек болду. Ал саясий мүнөздөгү анкетаны жүргүзгөндө чын эле биз мындай кайдыгерликке салып коет экенбиз да, барып мен суранып түшүндүрүп атканда дагы менин ордума сен эле жазып койчу деген мүнөздөр болду да. Мен жаза албайм, сиздин оюңузду билбейм десем, жок эме баарын ооба деп сал, же жок деп сал, же макул деп сал, же болбосо минус плюс коюп сал, же 4 коюп сал, 3 коюп сал, 2 коюп сал. Баалай келгендечи мына ушундайлар бар экен да. Анан сиздер баягы батыш өлкөлөрүндөгү изилдөө менен баягы Кыргызстандагы изилдөөнү салыштырып келгенде биздин баягы менталитет жагыбызды да алышыбыз керек. Анткени биздеги улуу муундар дагы азыр дагы деле аларда деген жакшы ой, акылдар бар. Биз ошолорду алып калышыбыз керек алардан. Бирок алардын кичине көз карашы башкачараак да. Мен муну баягы акча берүү, пара деген түшүнүк менен кабыл албайт элем. Анткени мен өзүм башыман өткөргөм. Андан тышкары ошо жанагы аял катмарлар, кар адамдар слой кар адамдар катмарында кошуп койсо болот да. Ооба. Анан анткени биз көлдө көп жүргүзүп жүрөбүз да өзүбүзчү, социологиялык изилдөөлөрдүчү. Анан чын эле мен азыр өзүм сиздердин бул вебинарда отуруп, бизде эч кандай этикалык жактан эч кандай бир маалыматыбыз жок экенибизге, баягы өзүбүздүн алган билимибиз менен эле жүргүзүп жатканыбызды мойнума алам. Мойнума алдым мен. Аябай чоң нерсе алдым, база алдым.
Эжеке абдан жакшы нерселерди айттыңыз. Бактыгүл экөөбүз мындай бөлүп алып бирден гана жооп берели. Бактыгүл мүмкүн болсо Чолпон эжекенин бир суроосуна жооп берсеңиз, мен да бирөөсүнө жооп берейин. Себеби абдан жакшы нерселерди айттыңыз да. Бактыгүл кандай дейсиз? Чолпон эже, сиз суроо бердиңизби же бул кошумча болдубу сиздики? Мен бул жерден суроо катары эметкен жокмун. Жок, мен ойлорумду айттым да, анан сиздерден деген жанагы психикалык жактан дегенге аракетке жөндөмсүздүк дегенди дагы айтсак болот. Анткени психикалык жактан бул акыл менен байланышкан нерсе болуп атат. Ал эми аракетке жөндөмсүздүк жана колу буту мындай жакшы иштей албайт, бирок акыл эси толук адамдар бар да. Акыл. Аны психикалык деп айтабызбы? Ким деп айтабыз? Мен жалпылап сиз эле жооп берип коесуз го. Мен да жооп берип коеюн. Мындай, эжеке чоң рахмат. Ушул сиздин айткан сунушуңузду эске алабыз. Ал эми тиги жанагы адамдарга чай ичирүү деген мен ага каршы эмесмин. Буну изилдөөдө бир термин бар, жазып алсаңыз болот. Буну reciprocity дейт. Reciprocity деген сиздин изилдөөңүздүн ошол катышуучуга эмне пайдасы бар? Анын ар түрү бар. Ага сиз ыраазычылык билдиресизби, же кофе алып бересизби, же семинар өтүп бересизби, өзүңүз чечесиз. Бирок акчалуу түрдө көбүнчө бербейбиз, жана эл аралык уюмдар берет. Бирок өзүңүздүн ыраазычылыгыңыз бул кадимки изилдөөнүн бир бөлүгү. Анан маалымат алып, анан жөн эле тымпыйып кетип калгандагы болбойт. Ал адамга да бир пайдасы болуш керек. Бирок семинарыңыз жанагы изилдөө жүргүзүп атып эле кое туруп, мен бүгүн сага англис тилин үйрөтөм дебестен, изилдөөңүз бүткөндөн кийин ошол коомго, ошол адамдарга да бир пайда нерсе кылып койсоңуз, бул адамгерчиликке да жакшы нерсе болот. Ошон үчүн сиздин айтканыңыз абдан жакшы. Рахмат. Дагы сурооңуздар барбы? Сурооңуздар болсо берсеңиздер. Карап койдуңуз. Баары көрүш. Саламатсыздарбы? Бактыгүл эжеке. Биринчи Бактыгүл эжеке суроо бар, андан кийин Дүйшөнбай айга. Бул жерде айтып атасыздар, азыр баардык комментарийде жазган чаттарды да окудук. Бул ар бир университеттерде жанагы изилдөөчүлүк боюнча институттар өткөн. Мен ойлойм, бул университетте бир аз кеч болуп калат го деп, изилдөөчүлүк маданияты бул студенттерге жана илим позу. Мен ойлойм, бул мектептен жана бала бакчадан баштаса да жакшы болот деп, изилдөөчүлүк жөнүндө калыптандыруу боюнча. Эжеге суроо бар. Мисалы, мен бул жерде окудум, балдар тууралуу жазды, ичин толук дана Кыргызстанда балдар балдар болсо керек. Ошолордо жана изилдөөчүлөрдөн кандай Садырбек агай угулбай жатат. Садырбек агай угулбай жатат. Чатка жазсаңыз сурооңузду. Байланыш начар окшойт, чатка угулбай жатат. Оксана колун көтөрүп турат. Эже Оксана. Оксана. Саламатсыңарбы? Дүйшөн агай, Бактыгүл аябай сонун презентация болду. Чоң рахмат. Менин суроом ошо акча бериш керекпи же керек эмеспи деген суроого кайра эле келсек, себеби мен чоң салыштырмалуу бир изилдөө проектте болгом да, этнографиялык. Анан Европа менен Орто Азияны салыштырышканда тууганчылык системасын. Анан Европага келгенде, Европадагы информанттарга, маалымат берүүчү респонденттерге аларга 50-100 евродон берип жатышты да, алардын убактысы аз депчи. Бирок Орто Азияга келгенде жок, бербеш керек, көнүп калышат, анан башкалар деп, анан мен өзүм арданып кеттим да, эмне үчүн Европага келгенде сөзсүз төлөшүбүз керек, а бизге келгенде башка бир белектер менен эле компенсация кылып коюш керекпиз деп тырышып атып, мен акча бөлдүрүп алдым да. Анан эми негизинде изилдөөгө акча аз эле да. Анан бирок ушундай мүмкүнчүлүк болбойт деп, болбой эле мен акча алдырып төлөдүм элдерге убактысында. Бирок ошол эле учурда мен кошулам да, эгер акчабыз аз болсо, мындай кичинекей белек болсо дагы же чай берип койгонубуз сөзсүз бул reciprocity бирибизге. Ооба. Кечиресиздер, мен кайрадан байланыштым. Үнүм жакшы эле чыгып атабы? Ооба, жакшы эле бере бериңиз. Ооба, мен кайрадан байланыштым. Башынан баштайын андачы. Негизи могу жерде азыр мектеп жана университеттерде жана чаттарды жазып атканда институттар бар экен изилдөөчүлүк боюнчачы. Анан курстарда өтүлүп жатыптыр. Бирок мен ойлойм да,
бул университетте жанагы бир жаш илимпозго жанагы университеттеги окуган студенттерге бул университетте жана изилдөөчүлүк маданиятты отургузуу бир аз кеч болуп калат го деп ойлойм да. Буну дагы мындай алдыга жылдырса болобу? Мисалы сиздердин оюңуздар боюнча мектеп куракка же болбосо бала бакча куракка, себеп дегенде көпчүлүк мисалы мен Канада, Америкада мисалчы Project Basic Learning сыяктуу жана мектептерде бар да, атайын ошол изилдөөчүлүк боюнча мектептен окутуп калыптандырып, кийин анан университетке келгенде жана өздөрү тандоо, анан өздөрү изилдөө researcher болуп кетишет. Анан бул биринчи суроо могу Бактыгүл эжеге. Сиз могу Кыргызстанда балдар боюнча изилдөө жүргүзүпсүз, бирок ичин так даана билгеним жок докторский мемеңизде. Суроо моундай, бул мектеп курак чагындагы жана ошо Кыргызстандагы балдарда изилдөөчүлүк жөндөмдүктөрү канчалык процент, канча процент калыптанган? Аны экинчи суроо бул Дүйшөн агайга. Дүйшөн агай бул изилдөөчүлүк болуп жүргөндө жанагы жерде жетекчилик жана ошол жердеги жана диссертацияны кабыл кылганда, ошол жетекчи менен диссертацияны кабыл кылган комиссиянын да жоопкерчилиги канча, жана плагиаттан же башка нерселерден канча процент болот? Себептен көбүнчө изилдөөчүгө эле жүктөп коет да, анын ишин ал салат да, баягы ал жерде жетекчи да белгилүү бир жоопкерчилик алыш керек го деп ойлойм. Себеп дегенде аны менен тынбай байланыштуу болуп атат, анын плагиат экенин же болбосо жана жерде комиссиянда кандайдыр процент жоопкерчилиги барбы жанагы жерде? Рахмат чоң. Рахмат. Бактыгүл, сиз жооп бересизби? Сиздин биринчи сурооңузга канчалык балдардын изилдөө жөндөмдүүлүгү бар дегенге кичине эметип атам да, тактап кетчү. Менин диссертациям балдар менен чогуу изилдөө жүргүзүү эмес, балдар жөнүндө болду да негизи. Бирок балдарга келгенде Батышта ошондой жакшы эле практика бар да, мисалы үчүн биз да балдарды өзүбүздүн изилдөөбүзгө кошушубуз керек дегенчи. Ошондой учурлар кездешет. Бирок сиз бул суроого бергенде мындай толук нерселерди алып кеттиңиз да. Негизи адамдардын этикалык жактан, изилдөө жагынан жөндөмдүүлүктөрүнө үйрөтүү деген, мисалы үчүн Германияда кандай, бул жакта бакалавр жасап атканда эле ал адамдарды сырт жакка, Германиядан сыртка чыгып изилдөө жасап келгиле дейт. Ошондо методика усулдарын үйрөтөт жана этика тууралуу айтып кетишет. Магистратурада тереңирээк айтып кетет. Ал эми докторантурага келгенде усулдарын бербейт, бирок этикалык жактан ошол изилдөөчү этикалуу мындай принциптерин колдоно алат деген нерселерине жооп бериш керек. Ошол нерсе күтүлөт негизи. Бирок сиздин сурооңузга канчалык кичинекей балдарды мектептен баштап изилдөөгө жөндөмдүүлүгүн үйрөтүү деген, бул билбейм буну кантип айтсак. Мен ойлойм, кийин чоңойгондо адам өзү изилдөө тарабын алса, ошондо эле үйрөнүп кетет го дейм. Мындай изилдөөнү мектеп, даже бала бакча тарабынан мен антип баштамак эмесмин. Эгер мен мен ушул жерде кошумчалап кетейинчи. Өткөндө вебинарлардын биринде Гүлзат айтып кеткен да, мисалы үчүн Германияда балдарды изилдөөгө тартууда аябай ушу этикалык принциптер катуу сакталат. Мисалы үчүн балдар өздөрүнүн укуктарын билет, аларды сүрөткө тартам десе жок деп айта алат. Менимче Садырбек ушул багытта айтты окшойт. Биздин балдар даяр эмес да. Мектептен, бакчадан дегенде ушуну айтып атат окшойт. Изилдөөгө тартылган ар бир киши, бала болобу, алар дагы өздөрүнүн укугун билип, маалыматты бербегенге укугу бар экенин билип, сүрөткө тартылбаганга өзүн коргой алганын билип деп атат окшойт да. Эгер ушул суроо болсо, анда албетте бул Гүлзат айтып кеткен нерсе так ошондой. Анткени балдарга кичинекейинен үйрөтөт. Кандай, мисалы үчүн сүрөткө тартканда, мисалы үчүн менин кызым, ачык айтайын, менин кызым деле жанагы 1-июнда вебинарга чыкпадыкпы балдар тууралуучу. Ошондо менен сурап атат. Мен эгер жакшы түшсөм, мен макулдугумду берсем, анан кийин коюшсуң депчи. Албетте мен кыргыз апа катары аны айткан жокмун, бирок бул жакта балдарга ошолорго чейин айтат да, мисалы үчүн биз балдардын уруксатын алышыбыз керек. Анткени кийин ошол видеолор, сүрөттөр калат. Анан бала кийин чоңойгондо уялбагандай болбош үчүн да ошондой нерселерди көп балдардын укуктары кичинекей мектеп эмес, бала бакчадан баштап айтылат. Бул жагынан мен сизге абдан туура кошулам. Рахмат. Ал эми Садыр агай, сиздин жанагы плагиат жана жетекчинин ролу жөнүндөгү суроого мен мындай жооп берейин. Биринчиден, мен башында да айтып өттүм, менин түшүнүгүм боюнча бул плагиат жана башка бирөөдөн уурдап жазуулар менен этика изилдөө экөө эгиз түшүнүктөр, бирок экөө бир эмес мен үчүн. Кантип? Себеби этика изилдөө дегенде бирөө жабыр тартып атат, зыян көрүп атат.
Ал эми плагиаттан эч ким зыян көргөн жок. Плагиаттан болгону сиз академикалык чынчылдык принциптерин бузуп атасыз. Бул жөнүндө эгер Мукарам эжекебиз, Элер эжекебиз макул болсо, бир күнү дагы чыгалы дагы академикалык чынчылдык, плагиат, ушуларды кантип жеңебиз, төрнетинди кантип текшеребиз, ушул жөнүндө дагы кеңири талкуулайлы. Бирок бүгүн макул Садыр агай суроо берип калдыңыз, ошол жөнүндө мен мындай жооп берейин. Негизинен бул жерде бир гана студенттин немесин жоопкерчилик эмес дегениңизге мен мындай бир аз кошулам, бирок баары бир негизги жоопкерчилик студентте болуш керек. Албетте, бирок жетекчинин дагы тиешеси бар. Жетекчил эмес, ошол жерде иштеген башка мугалимдер, академический английский, бизде Назарбаев университетинде академический английский окуткан агайлар түшүндүрөт, баардык эрежелерди түшүндүрөт. Университетте ар бир окутуучу студенттерге түшүндүрөт. Ал эми жанагы жетекчи дагы өзү үйрөтүп атат, бирок негизинен плагиатка келгенде жетекчиге эмне зыян болушу мүмкүн? Анын аброюна гана шек келет. Бирок күнөөнүн баардыгын студентте өзү мойнунда. Студент өзү окуудан айдалабы? Эми жетекчи жол көргөзүп атат. Жакшы жол көргөзөбү, жаман көргөзөбү, бул ол мугалимдин, жетекчинин аброюнда. Бирок студент өзү башында келгенде негизинен мен студентмин. Менин колумда ушул эме бар. Жанагы thesis guide болу, ушу курал бар. Мен ушуну плагиатты колдонбойн деп аны үйрөтүп туруп, анан жазалайт да. Ошондуктан мен мындай жетекчини дагы күнөөлөш керек, аны дагы иштен айдаш керек дегенге кошулбаймын агай. Рахмат чоң. Сиздин айткан сунушуңузду албетте онлайн университет колдоого алат. Негизи академиялык жазуу боюнча дагы вебинарлар сериясы уюштурулган атат. Негизи эле ушул изилдөө усулдарын атайып серия кылып уюштурганын себеби да ушул. Изилдөөгө чыккан бүт баардык маселелерди алдын алуу, ошолорду чечүүгө жардам берүү деген мааниде болчу. Бул жерде да суроолоруңузду дары берсе, колуңуздарды көтөрүп берсеңиздер болот. Ага чейин мен чаттагы жазылган айрым суроолорго же комментарийлерге токтолуп кетейин. Бул жерде айтып атышат, Манаста бар экен. Ушундай изилдөө этикасы боюнча комитет, ал жерде аттары жашыруун түрдө комитеттин мүчөлөрү алып, ошол долбоорлорду карап чыгып, этика маселелерин карап чыгышат экен. Мындан сырткары Дүйшөн агайга комментарий жазышыптыр. Көп жылдан бери Кыргызстанда өзүнүн билимин, пайдасын келтирип, көптөгөн вебинарларды берип жүрөт деп. Анткени мен башында Казакстанда билим берип жүрөт деп элдин баарын дүрбөтүп койдум окшойт. Муну деген комментарий алса болот, анткени деген. Өзү баардыгы мени урушат өзү. Анткени деген Бактыгүл деле, буга чейин Махабаттар чыккан, Жамиля чыккан Германиядан, чет элден чыгып атышат. Булардын бүт баары ошо Кыргызстанга күйгөн үчүн, ушундай бар үчүн ошентип кайрадан келип сабактарын берип жүрүшөт. Албетте чоң рахмат, чындап эле салым кошуп атканыңыз үчүн. Мындан сырткары кээ бир суроолорго жооп берип коюшуптур. Мисалы үчүн эл аралык уюмдар акча төлөйт дегенге, төлөшөбү Германияда деп айткан суроого Дүйшөн агай чаттан эле жооп бериптир. Ооба, эл аралык уюмдар акча төлөшөт кээде маалыматчыларга. Ушул негизги комментарий суроолор. Башка барбы? Сурооңуз болсо кол көтөрүп берсеңиздер болот. Суроолор жок болсо мен азыр эки спикерге сунушумду айтайын. Сиздер башында ушу изилдөө этикасы боюнча комитеттерди кантип баштайбыз, кантип түзөбүз деген суроону койдуңуздар. Ошолор боюнча өзүңөрдүн сунуштарыңарды айтып кетсеңер, анткени Садырбек айтты, муну бакчадан башташ керек, мектептен башташ керек деп. Андан сырткары биз айттык, кээ бир университеттерде бар деп, Алыксанын мисалында, Манастын мисалында. Ошол эле убакта бизде көптөгөн университеттер бар, көптөгөн изилдөөчүлөр бар. Анан алар ушул этика жагын кантип чечсе болот? Ушуга кандай сунуштарыңыздар бар? Эмне сунуш кыласыздар? Бактыгүл баштаңыз. Менин биринчи сунушум, мисалы үчүн бүгүнкү этика маселесин көтөрүү менен биз мисалы үчүн билип атабыз, кайсыл жогорку окуу жайларда ушул нерсе практика жүзүндө жүрүп жатат. Ошолордун баардыгы чекесинен билинип атат. Аутсада бар, Манаста бар экен. Мисалы үчүн ошол нерселердин баардыгы эмне практикада кандай жүрөт, ошолор талкууланса, мисалы үчүн Дүйшөн агай отурат, Назарбаевда университетинде тажрыйбалар менен бөлүшүп. Анан негизи эле этика комитетин түзүү жана этика кодексин даярдоо бул мисалы үчүн бир отурганда эле болуп калчу нерсе эмес. Бул канча деген жылдарга созулат да. Мисалы үчүн анын эмеси түзүлөт, эмне баалуулуктарды киргизсек, кандай структурасы кандай болот деп, анан алардын баардыгы эме болунат. Мисалы үчүн адамдар ортосунда бөлүнөт, чоң-чоң дискуссиялардын арасынан жүрөт, анан ошентип алынат да, процесс негизи чоң.
Менин оюм бул бүгүнкү вебинар менен ушул нерсе маселе көтөрүлүп, анан ар ким адам бул башталыш эле болсо деп каалайт элем. Ошол көтөрүлгөн суроонун негизинде мисалы үчүн биз замелерде да айтып кеттик, башка Америка жанагы антропология ассоциациясы, социологияныкы бар, психологияныкы бар. Ошондой нерселерди адамдар да өздөрү карап, кызыгып, анан биз өзүбүздүн Кыргызстанды изилдөөбүздө кандай нерселерди кошуп жасасак деп анан чогулуп жасалчу проект да негизи. Менин оюмча бул нерсени атайын университеттерде жанагы көбүрөөк жана ошол этика болобу, академикалык жазуунун түрлөрү болобу, ошону жакшыраак колго алып, адистер үйрөтүп, анан ошонун эрежелерин биринчи үйрөтсөк да дароо эле жанагы этикага колго түшүрөбүз, азыркы учурда плагиатка колго түшүрөбүз деп эле бир ар кандай нерсени ойлоп таппастан биринчи студенттерге эрежелерди түзүп чыгып, иштеп чыгып, анан үйрөтсөк, анан жакшы болот да. Анан керек болсо жанагы эрежелерди иштеп чыккандан кийин жанагы абдан жакшы Чолпон эжекебиз айтты да, мен жанагы аялуу катарларга муну кошот элем деп туруп, жалпы илимпоздор отуруп туруп, принциптерин чогуу ойлоп иштеп чыксак, ал Дүйшөндүн эмес, Бактыгүл эжекенин эмес, Мукаррам эжекенин эмес, Кыргызстандагы илимпоздордун эрежелери болуп калса, анан ошол эрежелердин негизинде ар бир окуу жайдагы колдонуп туруп, эме кылып атайын пособияларды чыгарса, студент биринчи күнү 1-сентябрда келгенде анын колуна бериш керек да. Правилалар мынандай, үйрөтөбүз. Эгер ушу үйрөнгөнү колуңан келбесе, анда сен кечирип кой. Бизде ушундай эреже деп туруп, биринчи башынан баштап үйрөтүшүбүз керек студенттерди менимче. Рахмат. Анда кийинки сурооңуздар барбы? Дагы бир жолу акыркы жолу бир суроо болсо кабыл алалы, болбосо жыйынтыктайлы, анткени 2 саат болду. Тема абдан узап. Гүлзаттын суроосун сурадыңызбы эже? Гүлзаттын. Баялиева. Сиз окуп коюңузчу, мен көрбөй калыптырмын. Чатка азыр кайра жибердим. Чатта ачсаңыз, суроо сурады. Казакстанда кайсы университеттер качан ушул практиканы киргизип баштады дейт. Этикалык комитеттер канчалык интеграцияланды? Кыргызстанда кайсы окуу жайлар колдонот? Мединститутта барбы дейт. Экинчи суроосу informed consent'да көп кырдуу нерсе. Биздин региондо маалымдачулар ал нерсени кантип кабыл алышат? Мисал келтирип кетсеңер, мисалы кол коюу күнүмдүк нерсе эмес, коркуу сезимдери болуп, же шектенип калгандары болот дейт. Жооп берсеңиздер болот. Бактыгүл. Мен жана informed consent тууралуу туура жана Жамал эже деле айткандай, биз өзүбүздүн маданиятыбызга жараша кылыш керек, негизи элечи. Кол коюу, мисалы үчүн биз барак бирөөгө көрсөтсөк, чындап эле адамдар коркушат. Ошол себептүү informed consent'ти биз эң негизгиси адамга бул жерде бизде эме колдончу нерсе түшүндүрүү болуп атат да. Биз проектибиз эмне жөнүндө, ал адам маалымат толук алып, өзү ойлонуп, анан ошонун негизинде түшүнүп, анан макулдук берүү. Макулдук мен жана айтып кетпедимби, макулдуктун бул форматы маанилүү эмес, сапаты маанилүү. Ошол себептүү ошол сапаты биз ошол адамдын түшүнө билүү, ошонун негизинде өзү ыктыяры менен макул деп отургандыгы, мындай жооп бергени маанилүү деп айтат элем да. Мен болсо Гүлзат айымга мен кыскача Казакстанда болгон жөнүндө түшүнүгүмдү айтып берейин. Ушундай жакшы вебинардын эмеси менен, себеби менен мен Гүлзатка анан салам жолдоюн, анан Гүлзаттагы жолдошуңуз Жолдонго да салам жолдоюн. Көп жылдан бери жолуга албадык эле, ушул жерде мындай жүз көрүшүп атабыз. Сурооңузга болсо, бул Назарбаев университетинде ушул 2013 жылдан бери иштейт, башынан баштап ушу киргизгенбиз ишке. Себеби биринчи эле жылы биздин студенттер диссертация жазганда, ошондо биз өзүбүздүн тажрыйбабызга таянып, дүйнөнүн мыкты университеттеринин дагы мисалдарын иштеп чыгып, ошо өзүбүздүн эрежени киргизгенбиз. Ал эми башка окуу жайларда Нур-Султан шаарындагы Казакстан гуманитардык юридикалык факультети абдан жакшы демилгелерди баштап, булар жыл сайын академикалык чынчылдык, этика маселелери боюнча конференцияларды уюштуруп жүрөт. Ошолор альянс түзүп, бир топ университеттерди чогуу иштерди баштап атышат. Бирок биз дагы байкаганыбыз, кээ бир окуу жайлар менен чогуу иштешип, ошол жердеги окутуучулар менен изилдөө кылабыз десек, ал жерге барганда этика жөнүндө түшүнүгү азыраак экен да. Ошого биз биринчи алар үчүн семинар, тренингди өткөзүп, анан атайын сертификат экзамендерди уюштуруп этика боюнча. Анан кийин гана, себеби биздин Назарбаев университетинде ар бир изилдөөгө катышкан адамыбыз, ассистент болобу, ким болобу, атайын семинар, сертификат алыш керек да, сити тренинг деген. Сертификаты жок болсо, бизде изилдөөгө жол бербейт. Ошого коллегалар менен иштегенде биз 2 күндүк, 3 күндүк семинар уюштуруп алар үчүн.
жыйынтыгында экзамен алып, андан кийин этикага, изилдөөнүн этикасына даяр экен деп анан изилдөөгө кошуп атабыз да. Бул жагынан бир аз болсо дагы алга жылуу иштер болуп атат. Рахмат. Ушуну менен жыйынтыктасак, баарыңыздар микрофондоруңуздарды жандырып, Бактыгүл эжеке менен Дүйшөн агайга кол чабуулар менен ыраазычылык билдирип койсоңуздар. Абдан кызыктуу маалымат бердиңиздер үчүн. Рахмат маалыматтарыңыздар үчүн. Рахмат агай. Биз ыраазы. Рахмат барыңыздарга. Барыңыздар келгениңиздер үчүн рахмат, катышканыңыздар үчүн рахмат. Рахмат. Эртеңки Оксананын вебинарын кулактандыруу кылып кетпейсизби? Эртең дагы бир вебинар эмес, бул деген изилдөө боюнча интервью болот. Бул ошол изилдөөлөр деген бөлүмдүн иши. Ал жерде Оксана Исмаилбекова, Германияда Макс институтунда докторлугун жактаган жана азыркы кезде чыгыштануу бөлүмүндө өзүнүн изилдөөчү өзүнүн изилдөөсү жөнүндө айтып берет. Изилдөөнүн темасы абдан кызык. Бул жалаң эле изилдөөчүлөр эмес, жалпы элибиздин жашоосуна деле тиешеси бар. Анткени ал жерде Оксана аялдар ар кандай чыр-чатак конфликттерди чечүүдө кандай роль ойнойт дегенди Кыргызстандын мисалында айтып берет, жана Орто Азиянын мисалында. Саатын айтсаңыз? Кечки саат 5-те күндөгүдөй эле. Биз бүт вебинарларды кечки 5-ке жылдырганбыз, ошондо болот. Рахмат келгениңиздерге. Элира сөзүңүз бар. Урматтуу катышуучулар, чоң рахмат. Биздин онлайн университеттин илимий изилдөөлөр лабораториясы бир эле илимий изилдөөлөр менен тааныштырбастан бул усулдарды да үйрөтүшөт, сандык жана сапаттык. Жакында сандык изилдөө усулдары боюнча да воркшоп, вебинарлар өтүлөт. Жайкы мектеп башталат. Жайкы мектепти буюрса июль айында баштайбыз. Сандык жана сапаттык деп 2 группа ачып, изилдөө усулдарын сиздерге үйрөтөбүз. Бизге кулак түрүп туруңуздар, кулактандыруу чыгат. Анын сыртында Мукарам Токтогулова эжекебиз интервьюлар сериясын уюштуруп жатат. Кыргызстанды келип изилдеген бардык изилдөөчүлөрдүн илимий изилдөөлөрү менен, китептери менен тааныштырат сиздерди. Бизге кесиптештериңиздерди да чакырыңыздар, аспиранттарыңыздарды, магистранттарыңыздардын баарын чакырыңыздар. Буюрса, этикалык комитеттерди ачуу боюнча дагы инициатива демилге көтөрүп чыксак, Бактыгүл, Дүйшөн агай, Оксана, башка илимий изилдөөчүлөр менен чогуу Кыргызстанга да киргизсек болот, себеби мен билгенден азыр көп университеттерде жок мындай комитеттер. Ошого УЦАга быйыл кирди, УЦАга былтыры кирди. Ошон үчүн кечээ Манастан изилдөөчү чыкты эле, ким Рита Исмаиловага сурасак, ал бизде жок деп айтты. Ошон үчүн биз киргизишибиз керек бардык университеттерге. Бакалаврда окугандар дагы дипломдук иштерин ушу комитеттен өткөрүп, анан жазыш керек. Бир эле магистранттар эмес. Ошол баарыңыздарга чоң рахмат. Бактыгүл, Дүйшөн агай, сиздерге чоң рахмат. Буюрса келечекте илимий изилдөөлөргө салымыңыздарды кошосуздар деген үмүттөбүз. Чоң рахмат. Чоң рахмат сиздерге да. Рахмат. Лера, биз чыгабызбы? Эми биз калып туралы, Жамал чыгып кетпедиби? Жамал чыгып кетиптир. Рахмат. Эже саламатсызбы? Ушул эле идентификационный номери менен болобу эртең? Жок, башка. Биз жиберебиз. Сиз WhatsApp группада барсызбы? Жок, мен WhatsApp группада жокмун. Мен Таласта иштейм да, университеттечи. Азыр жазып коеюнчу анда, Номер жазып коюңуз чатка, кош. Рахмат, Бактыгүл. Эми презентацияңарды сурап атат, бизге жибере аласыңарбы? Ооба, албетте жөнөтө алабыз. Имейлге. Ооба. Имейлге жиберсеңер. Эми Мукарам же Бактыгүл болуп калып рефлексия кылалы же кандай дейсиз? Макул калсак. Убактыңар барбы, Бактыгүл?
Бар. Бактыгүл, по-моему, маркетологдор маркетинг ресерч кылганда акча беришет, Ооба. Фокус группа өткөргөндө ар бир катышуучуга $20-30 беришет го. Мен анысын билбейт экен, бирок негизи фокус группа кылганда мындай тамагыңды берип, эмелерди берип, анан ал жерде көпкө отурушат, талкуулап, анан негизи беришет, ооба. Ошо маркетинг ресерч кылгандар Европада машина транспортунда төлөйт, университетке же бир жерге алып келип алып, фокус группа кылганда аларга акча дагы төлөйт. Мисалы, бир товарды көрсөтүп, ушул товар тууралуу оюңуз кандай деп аларга карматып көрүп, ушундай анализ кылып, анан аларга акча беришет го, ар бир келген респондентке. Ооба, анысы бар. Биз мисалы маркетинг ресерч бизде Кыргызстанда жакшы өнүккөн эмес. Ошол боюнча дагы вебинарларды өткөрүш керек, маркетинг ресерч. Сизге номерлерди жөнөтүп атышат, Элира? Мен кошуп коем, чат эмеге түшөт. Сизде копия кыласыз да? Мен копия кылып алам баарын чаттын. Бактар барбы же экөөбүз элебизби? Экөөбүз эле го. Сиз акырындан чыгара бересизби? Макул, чыгарайын. Көрүшкөнчө, жакшы туруңуздар. Жакшы. Мен чаттагы мага privately келгендерди эми окуп атам. Сизге ошо өзүңүзгө жөнөттүк деп жазып атышат, анан сурайын деп өзүнө өзүнчө окусун дедик. Мисалы үчүн окууга катышып атып, мен аларды окуй алган жокмун да. Анан кийин азыр карап атсам, коюп анан кийин жооп берсеңиз деле болот. ооба. Copy paste кылып алсаңар Wordго баары түшөт. Чат полностью түшөт да. Private жазгандар сакталбайт экен эмеге, облакага. Биз эмени өчүрбөйлү, записти отурабыз да. Записти сиз карачыңыз го?